мезгил өтпөй биз өзүбүз деген долбоордун алкагында эң алгачкы коноогубуз катары Мадумар Адылхан Кимсанбаевичти бүгүн чакырдык. Агай дайым айтат эле, эгер жаштар болгон болсо, жаштар чакырып алса, мен барам депчи. Рахмат агайчым. Барыңызға рахмат. Биз билгендей, Адылхан Мадумар буга чейин бир канча чакырылыштын депутаты, коомдук ишмер, учурдагы 7-чи чакырылыштын дагы депутаты, Бүтүн Кыргызстан саясий партиясынын лидери Мадумар Адылхан Кимсанбаевич. Мадумар агай менен жолугунун максаты биз жаштар жолугалы, саясатка байланыштырбайлы деген максатта атайын теманы ачып берүү максатында биз эң алгачкы суроону мен берейин. Агай, ушул жерде отурган жаштардын көзүнөн эмнени байкап атасыз? Же үмүтсүздүктүбү, же кайдыгерчиликтиби, же факырлык тескерисинче эртеңки Кыргызстандын өнүккөн мамлекеттин абалын көргөзөт. Рахмат. Рахмат. Биринчиден, мени тааныштырганда журналист болобу, саясатчы болобу, ким болсо дагы эч туура эмне кылбайт. Коомдук ишмер дейт. Мен коомдук бир да кызматта иштеген эмесмин. Мамлекеттик саясий иштерде жүрөм. Тааныштырганда ушундай кылып жүргүлө. Коомдук ишмерде бул профсоюзда иштесе, балары өстүргөндөр коомунда иштесе, же коён баккандар коомунда иштесең, ошондо коомдук иштер болот. Коомго кайдыгер эмес болгон иштер болсо, ошондо коомдук иштерге айланат. Бирөө айтат да, мындай, жок. Мындай тура берсең да, сен да тоспа. Режиссер болбогула жигиттер, мага мүмкүн бергиле, өзүм көздөрүм көрүп турайын, тоспогула мен. Бирөө дейт, керемет тоого чыгып, укмуш гүлдөрдү, керемет жаратылыштын рахатын көрүп түшөт дейт. Бирөө дейт, ошол жайлоодогу уй жылкылардын тезектерин көрүп түшөт дейт. Кеп кишиден эмнени көрөт? Кантип көрөт? Эмнени баалайт? Кеп ушунда. Ошол сыяктуу мен сиздерди карап отурганда эмнени көрөсүз дегенде, биринчиден көзүңөрдү телмирип караганга үлгүрө элекмин. Экинчиден өзү ушул жолугушалы сүйлөшүп кетели деп келгениңиздердин өзү бул көкүрөгүңүздөрдө күйүп турган кандайдыр бир сезим. Ошол сезим адамдын көзүнө чыгат. Кайдыгер адамдын көзү дагы мындай бир бозоруп турат, андан пайда жок. Эгер кайсы бир жерге умтулуп бир нерсеге жетишебиз деп турган болсоңуздар, көзүңүздөрдөн бир жашоонун оту көрүнөт. Биринчи кезекте сиздин берген ушул сурооңузга мен айтам, келечекке умтулуудагы суроолорго жооп табабызбы деген суроо белгисин коюлуп турган көздөрдү көрүп турам мен. Ошол суроо, ар бириңиздердин көзүңүздөрдө суроо турат. Ошону көрөм. Эми ал суроолор тилиңиздерге же кагазыңыздарга кандай чыгат, азыр жолугушуу учурунда көрөбүз. Бере бериңиздер суроолор болсо. Сиздерге багыттагы таалып ошол негизинде жазылуу тапшырыштар алып беришет. Рахмат. Сайпидинова Санавар дейт. Ош шаарынан берип атат. Мектеп жашындагы балдардын психологиясын бузган PUBG сыяктуу оюндарды, мультфильмдерди, кинолорду жок кылууну көптөгөн ата-энелердин атынан суранам. Ушундай оюндар бар бе? PUBG деген, башка деген. Мен чын айтайын сиздерге, 20 жылдан ашып калды, бир секундта бир телевизор андай мындай дегенде.
карабагандыктан ошон үчүн сиздерден артта калып калган болсом кечирим сурайм. Социалдык тармактарга болсо такыр кирбейм. Бул кинолор эле эмес, башка дагы кыргыз телесинен алып салуучу, жалпы Кыргызстандагы теле массалык маалымат каражаттарынан алып салуучу маселелер өтө көп, аябай көп. Ал социалдык тармактарда дагы тиешелүү. Мына Бишкек шаарында, Ош шаарында карап көрсөңүздөр, кээ бир дубалдарга ар кандай жазууларды жазып кетип баратат. Мен түшүнчү эмесмин башта. Мен кичинекей эң кенже балам айтат. Ата буларды билесиңби эмне дейт? Эмне десем, дарегин жазып койгон дейт. Ушул дарек менен барып буйртма алышат экен. Тамек тартышат экен да, тамек алышат экен. Мен ушулардан дагы артта калыптырмын. Анан мына сиз айтып аткан нерселердин баарын жоготуу бул мамлекеттин түздөн-түз милдетине кирет. Биз бул боюнча көптөгөн менин сүйлөгөн сөздөрүм бар. Мен пикириңизге кошулам. Оштогу Макаренко мектебинде 1-класстан баштап окуучулардын санын 55-60ка чейин 1-класска киргизип, окутуу процессин талаптагыдай жүргүзүшпөйт. Мектепке кабыл алуу, пара алуу менен жүргүзүлөт. 1-класста 55-60 баланын окушу 40-45 мүнөттө окуу мүнөтүнүн ичинде сабак сурап жетиштүү. Кыскачасын айтканда ушул экен да, Жети Батыр жеке ишканасындагы сүт азыктарын текшерип берсеңиздер, угушубузга караганда угушубузча Кытайдын порошокторунан жасалат экен. Жок, кайрылган жокпуз эч кайда дейт. Кайрылсак да оң жагынан чыкпасын билебиз. Анткени тааныш билиш чоңдордун калкалоосу менен иш жүргүзүлөт. Санабар айым, эгерде ушунчалык деңгээлде ишенимден кеткен болсо, ушул мамлекетте бир өзгөрүү болобу? Эч качан болбойт. Бардык нерсе ишеним менен болуш керек. Сиз айтып аткан маселе Макаренко мектебиндеги жагдай, биз текшерип чыкканга толук мүмкүнчүлүгүбүз бар. Мына Жети Батыр боюнча дагы сүт, каймак, кефир Кытай порошокторунан чыгат дегениңиздерди дагы текшеришке толук мүмкүнчүлүгүбүз бар. Биз муну өзгөчө көзөмөлгө алабыз. Жарайбы? Ассаламу алейкум. Казино боюнча мыйзам кабыл алынды деп жатышат. Сиздин оюңуз кандай? Казино боюнча мен азыр эле жыйында айттым. Бул өз мамлекетине, өз улутуна, өз элине душманчылык кылган гана киши бул мыйзамды кабыл албаса, дени башы соо киши, акыл эс ордунда киши мындай мыйзамды кабыл албаш керек. Өлкөдө мындай мыйзам иштебеши керек. Өлкөдө казино деген, кумаркана деген түшүнүк түп тамырынан жоюлушу керек. Андай нерсе болбош керек. Биз кече Баткен областында болдук. Ошон үчүн биринчи окууда кабыл алыныптыр. Экинчи окууда токтотуп калганга бардык күч аракетти салабыз биз. Ассаламу алейкум Адахан агай, ден соолугуңуз жакшыбы дейт. Биринчи суроо, адам канткенде адам болот. Адам өзүнүн адамдыгын сезгенде, адамды жараткан Аллах эмне үчүн жаратты? Ушул суроого жооп бергенде, жараткан Аллах адамды өзүнө ибадат кылыш үчүн гана, өзүнө сыйынуу үчүн гана жаратты. Башка маселеси жок. Биз жөндөн жөн эрмек үчүн эч нерсе жараткан эмеспиз дейт жараткан Аллах. Уйду да өзүнүн бир багыты менен жаратты. Эмне үчүн? Ушул пенделерге сүт берсин, эти азык болсун, териси кийим болсун деп жаратты. Эшекти жаратканда дагы ушул пенделерге жүк ташысын, көмөк берсин, пайдасы тийсин деп жаратты. Аллах кемелерди жаратканбыз дейт, деңиздердин үстүндө калкып жүрүшүңөр үчүн дейт. Мүмкүн ошондо ой жүгүртө берсиңер, ушул ой жүгүрткөн адамга биздин кудуретибизден белгилер бар дейт. Ошол сыяктуу адам эмне үчүн жаралгандыгын сезсе, биринчи кезекте, экинчиси, адам жүрөгүнө Аллахты биринчи орунга койсо, калган нерселердин баары өзүнүн ордун табат деп айтып атат. Демек, Аллахты биринчи орунга койгон, эмне үчүн бул дүйнөгө келгенин билген киши адам болот. Адам өзүнүн адамдыгын сезет. Жанбар дагы айтат. Эмне үчүн келгендигин жанбар да билет. Экинчи суроо, мен азыр 17 жаштамын.
Алдыда өсүп өнүгүүм үчүн кандай китептерди сунуштайсыз жана мага кандай кеңеш бересиз? Биринчиден, сиз аял кишисизби, жигитсизби жазбаптырсыз? Ошого жараша сунуш берилиш керек эле. 17 жашта болсоңуз, келечекте өсүп өнүш үчүн көп китептер бар. Ким болгуңуз келет? Биринчи ошону билиңиз. Ким болосуз дүйнөдө? Келечекте ким болгуңуз келет? Ошого жараша китептер болот. Ошого жараша көнүгүүлөр болот. Машыгуулар болот. Ошонун улам. Кызыгууңуз эмнеде? Мисалы, машина айдаганды жакшы көрсөңүз, мен сизге философияны айтпайм да. Же келечекте мугалим болгуңуз келген болсо, мен сизге башка нерсени сунуштабайм. Ошондуктан ким болгуңуз келет? Ким болгонуңузга карабастан, биринчи кезекте адам болоюн деген болсоңуз, анда китептер өтө көп. Аябай көп китептери бар. Ошонун ичинде биздин эле өзүбүздүн кыргыз жигиттердин китептери бар. Чубак ажынын китептери бар. Пайгамбарлар тарыхы деген дүйнөлүк классикага айланган китеп бар. Имам Азамдын китеби бар. Газалинин китептери бар. Саид Нурсинин китептери бар. Көп китепте. Бул Аалам деген китептер өтө көп. Ошон үчүн ким болушуңузга жараша карап тандап алсаңыз болот. Эмне үчүн эстерди мактай бересиз? Бересиз эмес, бересиз. Мактала турган болгондо өнүгүп кетиш керек эле го. Биринчиден, Исхак мырза. Турсаңыз, Исхак мырза. Сизби? Канчага чыктыңыз? 18. СССРди көргөн жоксуңуз да, туурабы? Ата-энеңиз дагы жашта, Чоң ата, чоң эне барбы? Ошолордон сурасаңыз, менден да жакшы айтып берет. Керемет кылып айтып берет. СССРдин эмне үчүн мактап атасыз дейсиз? Мен СССРде окудум. Мен СССРде жашадым. Мен СССРде иштедим. Менин мүмкүнчүлүгүм бар. СССР менен бүгүнкү заманды салыштырганга абдан чоң мүмкүнчүлүгүм бар. Ошол сиздин жашыңызда мен Германияда элем. Мен Советтер армиянын катарында кызмат өтөдүм. Мен могу жерден алыс эмес Куршап деген айылдан болом. Германияга кызматка бардым. Солдаттар эң эңсеген старшина, старший сержант деген наамга чейин жеттим. Мен бошотулган комсомол уюмунун катчысы болдум. Мени 2 жыл бою аябагандай катуу машыктырды, үйрөттү. Жөнөкөй сарооз балапан болуп барсам, зыңкыйган жигит кылып тарбиялап кайра үйгө жеткирип койду. Андан кийин бул жерден Россияга кетип, ал кезде Калинин шаары, азыр Тверь шаары, мамлекеттик университетке барып тапшырдым. Мага СССР, мага СССР бекер жатакана берди. Бекер китептерди берди. Бекер көрпө төшөк шейшептерди берди. Ар жумада аларды жууп, үтүктөп, алып келип, көрпө төшөк шейшептеримди алмаштырып турду. Мага СССР айына 9 сом 80 тыйынга 30 күндүк ысык тамак берди. Студент ашканасынан. Талон берилет. Мени окутуп, ошондой жатакана берип, тамак аш берип атып, дагы да жөн калбастан мага 70 рубльдан стипендия төлөдү. 40 рубль стипендия эле, 70 рубль мага төлөдү. Эмнеге? Себеп жакшы окугандыгым үчүн. Жакшы жүрүш-туруш үчүн. Мага СССР ата-энем кандай камкордук көрсө, дал ошондой камкордук көрдү. Мени окутту, колума диплом берди, кайрадан үйүмө жеткирип койду. Азыр ошондой кыла аласыңарбы силер? Силер азыр Россияга барып эмес, Ошко келип, көрпө төшөк шейшеп берип, силерди окутпайт эч ким.
ата энеңердин акчасыны шыпырып алып келип контрактка төлөп окуп атасыңар. Окуп бүткөндөн кийин мени жумушка жайгаштырабыз деп аракет кылды, мен болбой коюп Кыргызстанга кайтып келе бердим. Мага СССР эбегейсиз чоң тарбия билим берди. Ошон үчүн жакшы көрөм. Мен мектепте окуп жүргөн кезде СССР келип тишимди текшерип турду. Тишим ооруп калган болсо, ошону даарылап, пломба коюп, даарылап кетип атты. Мага СССР кайда барам десем, ошол жака жиберип атты. Кайсы китепти окуйм десем, ошол китепти чыгарып берип атты. Москвадан чыккан журналды ошол менин Куршаптагы атамдын үйүнө келсин деп 3 сом 60 тиын төлөп койсом, ай сайын ошол журналды үйүмө алып келип жеткирип берип атты. Эртең менен саат 8-де турсам, ошол журнал үйдө турат. Бүгүн сиздин бир тууганыңыз да ал журналды алып келип берип, үйүңүзгө алып келип бербейт. Туурабы? Кантип жаман көрөм ушул өлкөнү, айтпачы. Кантип жаман көрөм. Мен ушул Кыргызстандан чыгып, Калининградка барамбы, Сибирге барамбы, Москвага барамбы, Питерге барамбы, кайсы жерге барсам, мени кош колдоп тосуп алып атты. Кантип жаман көрөм ушул өлкөнү, айткылачы. Мага СССР атам мугалим болгон, орто мектепте сабак берген. Мугалим катарында көмүрүмдү берип атты, атамдын көмүрүн. Мугалим катарында электр энергиясын бекер кылып берип атты. Мугалим катарында мугалимдин балдарыны пионер лагерлерге жиберип атты. Эмнесин жаман көрөм, айткылачы. Мен эмес 2 жашарында апасынан, 7 жашарында атасынан жетим калган Исхак Разаковду тарбиялап, кийинтип, тамагын берип, Кыргызстандын президенти деңгээлине чейин көтөрүп койду, жетим баланы. Эмнесин жаман көрөм, айткылачы. Неге жаман көрүшүм керек? Мени СССР мага бир проблема болуп калса, маселе жаралса, жүгүрүп барып милицияга айтсам, ошол милиционер менин маселемди чечип берет эле. Неге жаман көрөм муну, айткылачы. Бүгүн милицияга баргандан качып жүрөсүңөр коркуп. Ал кезде милицияга көмөк сурап барат элекпиз. Мен Москвада турган, көчөдө турган милиционерге барып, мен Москвага биринчи жолу келдим. Мынау көчө, мынау үйгө кантип барам десем, ошол милиционер мени жетелеп, алып барып жеткирип коет эле. Эмнеге жаман көрөм бул өлкөнү, айтчы. Айтчы. Азыр момундай болгон кичинекей камокторду билесиңер, ошондой камокко барып, аныктама чек ушундай түйүнү деп коет эле, барып туруп, баланчыйып түкүнчүнү издеп жүрөм, ушунун дареги кайсы жерде экен, айтчы десем, ошол момчончу көчөдө, момундай үйдө, момчончу квартирада. Кааласаңыз телефонун берейин деп мага таап берет эле. Мени тааныбаган эле кыздар, балдар. Эмнеге жаман көрөм бул сиздерди, айтчы. Түшүнүңөрбү? Эмне үчүн жакшы көрөм? Мен бүгүн ушул жыргал деп аткан замандан 80-нчи жылга СССРге кайтасыңбы десе, 1 секундта ойлонбой туруп, мен СССРге кайтам деп айтам. Мен барам ошол СССРге. Себеп балдар бал эле, кыздар кыз эле, аял киши аялдай, аксакал аксакалдай, ымыркайлар ымыркайдай эле. Сулуу эле. Мына ошто, мына ол жер Космос кинотеатры эле. Ошол Космос кинотеатрына биз могу жерден пакта терет элек, анча-мынча шоктук кылып качып келип киного кирет элек. Эмнеси жаман? Биз айылда арыктан суу агып атса, жата калып ошол арыктан суу ичет элек, эч ким ойлобойт эле, ооруп калам деп. Эч ким ойлобойт эле, арыктын башындагы киши тоого өлүп калса, мышык өлүп калса, сууга ыргытылбеди бекен деп эч ким ойлобойт эле. Мына ошол жерде газ вода деп койгон аппарат турат эле, машина, ушундай темирде 200 граммдык стакан турат эле. Ошол стакандан 100 000 киши суу ичет эле. Ошол стаканды эч ким чөнтөгүнө салып кетип калбайт эле. Ошол стакандан суу ичсең,
сенден кийинки турган киши келип бир басып чайкап жиберип ошодон суу ичет эле. Бирөө ошонун оорусу жугуп калат деп коркпойт эле. 100 000 киши шаардыктардын баары ичет эле. Жаман бекен? Азыр атаңар тамак жеп аткан кашык менен силерге берип койсо, жийиркенесиңер, жебейсиңер. Барып жууп келип, арчып анан жейсиңер ошо атаңардын кашыгы менен. Калппы? Түшүндүрө алдымбы? Адам эле. Ал кездеги адамдар адам эле. Адамды адам жардамга чакырат эле. Азыр адамдан адам качат коркуп. Жарыгы жок көчөдөн баспайт. Биз ал кезде бирөөнүн ити чыга калабы деп коркот элек, азыр силер бирөө жарым чыга калабы деп адамдан качасыңар силер. Туурабы? Ошон үчүн жакшы көрөм силерди. Студенттерге акыл насаатыңыз барбы дейт. Жана айттым мен, адам бололу, мектептерге качан ыйман сабагы киргизилет? Жана бизнес сабагы киргизилет дейт. Ошол жанагы мен эл менен жолугушканда жалаң силердин ага эжекелериңер менен жолуктум. Мугалимдин статусу жана Кыргыз Республикасында билим берүү мыйзамын кайра карап чыкканыбызда сөзсүз түрдө ыйман сабагы, анан 9-10 класстарга аскерге даярдык өткөрүү сабагы, анан машина айдаганды үйрөтүү, трактор айдаганды үйрөтүү сабагын киргизишибиз милдет бизге. Кыздарыбызга ийне кармаганды, шибеге кармаганды, оймок кармаганды үйрөтүшүбүз керек. Жубалдыз дегенди билеби азыр кыздар, билбейм мен. Барбы жубалдыз? Айылдан келгендер билсеңер керек, бирок шаардагылар көрбөйт. Жубалдыз эмес, ийнени да көрбөсө керек азыр. Ушул нерселерди киргизишибиз керек. Ассаламу алейкум, Александр Ош шаарына кош келипсиз дейт, кушак кылсын. Көп өлкөлөрдөн Европа, Япония, АКШ, Кыргыз жаштарына гранттар бөлүнөт. Эмне үчүн ал гранттарды байдын балдары, депутат министрлердин уул кыздары гана ана берилет? Эмне үчүн карапайым элдин балдарына берилбейт? Эмнеге акчасы барлар алыш керек дейт? Себеби СССР жок. Ошон үчүн. СССРди ошон үчүн жакшы көрөм. Мен айылдагы мектептин мугалиминин баласы Россияга барсам кош колдоп тосуп алат эле да. Мен президенттин же банкирдин баласы эмесмин да. Мен ошондой кылып тосуп алгандай, кандай дейсиңер? Алдыман чуркап барып түшүп, мага жатакананы берип, көрпө төшөк шейшептерди берет эле да. СССР жок да. Азыр сиз айтып атасыз жалаң байлар деп. Себеп СССР жок болгондо ушундай болуп калды. Мунун баарын ордуна келтирсе болобу десеңер, мына жаштар, силер биринчи кезекте кулагыңар менен укканды токтотуп, көзүңөр менен өзүңөр окугула. Өзүңөр ошо кездеги документтерди бир сыйра текшерип карап чыккыла. Ошондой ишенесиңер. Бирок сиздердин көбүңүздөр деди деп уктум деп атышат экен, деди дептир деген сөз менен жүрөсүңөр. Өз алдынча ой жүгүртүү кабилети жоюлуп калды. Өзүң эмне деп ойлойсуң десе, жерди карап туруп, путу менен бир ташты бир тээп коет, билбейм деп. А ким билет? Ким билет? Сен эмне деп ойлойсуң өзүң? Жалган маалымат уксаңар, аябай сонун кулактын кычуусу канып ишенесиңер, чындыкты айтса ишенбейсиңер. Ага эмне үчүн, эмне себеп болуп атат? Ага ошол маалыматтын жоктугу, ой жүгүртүү кабилетинин жоюлгандыгы. Анан мына СССРди жакшы көрө бересиз деген Исхак мырза, СССРде ой жүгүртүүгө адамды үйрөтөт эле. Бала бакчадан баштап, силер азыр бир да жумуш жасабайсыңар. 18ге чыгыптырсыз. 18ге чыктыңыз, Кайсы айылдан? Ноокаттан. Тамеки тересиңерби? Тербейсиңер, эмне кыласыңар тер? Кызылча чаптыңызбы? Кызылча чаптыңызбы? Жакшы. Чөп. Кайдан? Азыр мектептен чөпкө барасыңарбы? Мектеп чөпкө айдайбы? Жайкы каникулда дейт. Жайкы каникулда атаңардын чөбүн чаап атасыңар. Атаң чаптырып атат, туурабы? Өзүңөр үчүн да ал. Совхоз үчүн эмес, мамлекет үчүн эмес. Биз мамлекет үчүн иштейт элек. Биз мамлекет үчүн пакта терет элек, мамлекет үчүн тамеки терет элек, мамлекет үчүн чөп чабат элек, мамлекет үчүн кой багат элек. Азыр антпейсиңер да силер. Туурабы?
Ошон үчүн майып болуп калып атасыңар дегеним ошол. Жаштар майып болуп калып атасыңар. Ишке жөндөмү жок, ой жүгүртүү жок, чыңалуу жок, же аскерге барбайсыңар, же жакшылап чапкы чаппайсыңар, же кетмен чаппайсыңар. Эч нерсеге жөндөм жок болуп калды. Ошон үчүн кыргыз кыздары силерди көп жактырбай атат. Колунан эч нерсе келбейт дейт. Туура да. Ош шаарына кош келдиңиз дейт. Мугалимдер жөнүндө жакшы талкуу болду. Түз эфирден көрүп отурдум. Айтар сөзүм мектеп, бала бакчадан акча чогултуу социалдык кыйынчылыкка такап койду. Ушул маселени ЖКда көтөрсөңүз. Көтөрсөм эле чечилип калабы ушул маселе? Көтөргөндөн кийин ал маселени даярдаш керек, даярдагандан кийин добушка коюш керек, добуш койгондон кийин аны кабыл алыш керек. Добушка койгондон кийин кабыл алыш үчүн канча депутат керек жогорку кеңеште? Канча депутат керек? 46. Ошончо 46 таза депутатты шайладыңар өткөн шайлоодо силер? Шайласаңар каякта жүрөт алар? Куттуу болсун. Мага көбү ушундай деп жазат. Бул жалган дүйнөдөгү эң чоң сыйлыктардын бири ушул да. Сизди шайлаганыбызга өкүнбөйбүз. Сиз биздин үмүтүбүздү актап атасыз. Эми дейт, бекем болуң деп коюшат да. Бекем туруң дейт. Мен ушу кайра артка кайтып берем деген чочуп калган да баары. Ошол сыяктуу мына сиздер айтып аткан маселенин баарын чечиш үчүн эң аз дегенде 46 таза депутат барыш керек. Добушка койгондо Мадумаров жалгыз калбаш керек. Бул маселелерди көтөрө беребиз. Ушул максат менен жашап атабыз. Ош шаарында жамгыр жааса эле суу токтой берет. Кезинде гранттар бөлүнүп, суу резервуарлар салынган эле, баягы эле адам бойдон суу токтойт. Адат бойдон. Жетекчилерди тиешелүү органдарга мени почтальон кылып атсыңар да, жетекчиге ушуну жеткирип коюңуз дегендей кылып. Тиешелүү органдарга деп. Макул. Бул Ош шаардык кеңештин депутаттарынын иши. Ошол шаардык кеңештин депутаттары ушул маселелерди караш керек. Шаардык кеңешке мына жаш жигиттерди өзүңөрдүн тең туштарыңарды койдук да биз. Жаш жигиттерди, кыздарды койдук. Туурабы? Канча жигиттерди, кыздарды койдук. Бирок шаардын эли биз кир суу ичсек дагы шорпо бергендерди шайлайбыз деп ошолорду шайлап койдуңар. Чыдайбыз, кир суу ичсек дагы чыдайбыз, уурлар болсо дагы чыдайбыз деп. Ошондо сиздер өз турмушуңуздар үчүн күрөшкөн жоксуздар. Өз келечегиңиздер үчүн күрөшкөн жоксуздар. Бизде бир тескери мындай бир түшүнүк пайда болгон. Мен баланчы партия үчүн чуркадым. Жок. Сиздер өзүңүздөрдүн келечегиңиздер үчүн чуркадыңыздар. Себеп ошол кайсы партия келсе, сиздердин келечегиңиздер ошол партиядан көз каранды. Мына аты да жыты да жок, сиздер эмес. Мен жогорку кеңеште отурам. Кээ бир партиялардын жетекчиси ким экенин билбейм, бирок сиздер шайладыңыздар. Эмнеге? Дискотека кылып береби, кыргыз эстрада жылдыздарын алып келип береби? Эмне максаттан шайладыңар? Өзүңөр да кээде түшүнбөй каласыңар. Мен сиздердин мугалимиңерге кайрылдым. Студенттерди кыйнаганда токтоткула шайлоолордо, буга добуш бер, ага добуш бер. Бирок кыйнаса эле кыйналып калбайсыңар да силер делечи. Өзүңөр ошо кыйналгыңар келет экен да. Туурабы? Сиздер кирип кимге добуш берип атканыңыздарды Аллах, сиз башка эч ким билбейт го. Кандай дейсиңер? Жөн эле шылтоо издейсиңер да. Агай ушинтип айтты, бизди коркутту, баланчыга добуш бер деди, анан ошого добуш бердим деп. Туурабы? Шайлоолорду ушинтип атасыңар да. Мен мугалимдерге ачык айттым. Ушул Кыргызстан ушул күндү көрүп атканына 100% мектеп мугалимдери менен жогорку окуу жай мугалимдери сиздердин тиешеңиздер бар деп айттым. Кыргызстандын экологиясына болгон көз карашыңыз кандай болмогу? Силер жаман көргөн Союздун мезгилиндегидей Кыргызстанды көргүң келет. Кыргызстан Исхак 15 республиканын ичинде экинчи орунда турат эле. 15 республиканын ичинде экинчи орунда турат эле. Тазалыгы, бак дарактары, жашылдандыруу жагынан. Азыр Кыргызстан эң акыркы орунда турат.
Яша демократия деген заманыңарда ушундай деңгээлге түштүк. Мен СССРге кетким келет. Мен СССРдин кишиси болгум келет. Билесиңер ушундайды. Мен сагынам ошол кезде. Экологиясы кайдан экология болсун? Чалды куйду кимдин акчасы болсо жерди алат, каалаган үйүн салат. Ал жерден шамал жүрүп аткан жерби, же таза суу чыгып аткан жерби, кандай экенине карабайт. Жакты ошол жерди алат дагы үйдү салат. Биздин Ош шаарында курулуп аткан үйлөр 7 балдык Аллах сактасын жер титирөөгө чыдайт деп кимиңиздер кепилдик бере аласыздар? 5 балга чыдайт деп ким кепилдик бере алат? А Союздун мезгилинде 9-10 балга чейин Кыргызстан сейсма аймакта турат. Сейсмологиялык кооптуу аймакта турат. 9-10-12 балга чейинкисин текшертип, анан кийин курдурчу үйлөрүн. Азыр ким текшерип атат аны? Демократия каалаганын жасап атат. Бүгүнкү күндөгү базар экономикасындагы баалардын туруксуз болуусунун себептери жана алардын кантип алдын алса болот. СССР келсе булардын баарын ордуна коймок. Исхак. Мен Ош шаарында 3 тыйынга 1 стакан газ вода ичсем, мындан дээрлик 5000 километр алыста турган СССРдин бир шаарына барсам дагы 3 тыйынга ошол сууну иччүмүн. Мен ушул жерде 17 тыйынга бир нан алсам, булка 7000 чакырым алыстыкта турган жерге барганда дагы 17 тыйынга ошону алчумун. Мен ушул жерде бир кесе чучвараны 34 тыйынга алсам, Москвага барсам дагы 34 тыйынга ошол чучвараны алчумун. Мен бир пирожкини ушул жерден 5 тыйынга сатып алсам, ичинде повидло болобу, капуста болобу, Москвада дагы 5 тыйынга ошону сатып алат элем. Мен ушул СССРди жакшы көрөм. Экономиканын баалардын туруксуз болгондугу ошол тартиптин жоктугунан, мамлекетте бийликтин көзөмөлүнүн жоктугунан ушундай болот да. ЛГБТга көз каршы мыйзам долбоорун кабыл алганга сиздин оюңузча Конституция жол береби? Конституциядан дагы ыйык биздин кыргыз деген улуттук каада салтыбыз бар. Конституциядан да бийик. Конституция 10 жолу өзгөрдү. 10 жолу өзгөрдү. Биздин каада салт, Аллах иман берсе, инсап берсе, Исрафил алейхиссалам кыямат кернейин чалганга чейин турат иншалла. Бул биздин өзүбүздөн көз каранды. Бул маселени көтөрүүнүн өзү уят. Буга каршы мыйзам эмес, мамлекет буга каршы күрөш кылыш керек. Мыйзамы жок эле күрөшүш керек буга. Исламбек деген мырза берет. Ассаламу алейкум дейт, урматтуу Адамим Самаевич. Менин сунушум жана суранычым бар. Кыргызстандагы ТВлар, телеканалдар өтө эркин болуп кеткен. Ачыгын айтканда уят, порнографиялык, маданиятсыз, ыплас кино, фильмдерди коет. Ошолорду тыйып койсо болбойбу? Катуу тартип сактаган мыйзам иштеп чыксаңыздар дейт. Мисалы, кандай фильмдерди коюп атат, мен карабайм. Силер деле карабай койгула. Силерди эч ким кыйнап көрсөтпөйт. Караба. Мына мен ушул сүйлөп аткандарымды бир блогерлер могу жерде деле 3-4 тартып отурасың, мүмкүн чыгарып атасың. Анан ошону көрүп алып, баягы деканцалар чыгат. Сүйлөй берет, анте берет. Караба мени, караба, укпа. Кускун келип атса караба да. Сен менин артымдан тынбай карайсың эмне үчүн? Себеп мен айтып аткан сөзүм сага кызык болуп атат да. Ошол сыяктуу порнографиялык кинолорду карабай кой. Ошол каналдарды үйүңөн чыгарып кой каналдардан. Ушундай да. Мына көчөнү карагыла, эмне көп, арак көп, эмне көп, тамеки көп. Бүт сатып аткандар ошо. Аны бирөө силерди барып ошону сатып алып, иштеп кыйнап аткан жок да. Албай кой. Өзүнөн өзү банкрот болуп жок болот. Бардык эле нерсеге мыйзамдын кажети жок туугандар. Адамдын өзүнөн көз каранды.
Өзбекстанда өтө катуу тартип бар. Бул маселе боюнча почерким өтө хуник болуп кетти, кечирим сурайм дейт. Ислам. Почеркин хуник болбош үчүн күндө жок дегенде бир барак жазыш керек. Эмне жазаарыңды билбесең, бир китепти алып ал дагы ошол китептин эмне деп жазылса ошону көчүрүп жаза бер. Жаза бер. Ошол машыгуу болот. Мен ушундай деп жооп берем. Ошо кинолорду карабагыла. Баягы маанисиз артисттер чыгат го, ошол артисттерге концертине билет алып кирбей койсоңор эле болду го, концертке келбейт го. Ошол сыяктуу эле кинону карабай койгула, бүттү. Ниязбеков Адыл деген мырза берет. Урматтуу акайым дейт, сиз студенттик күндөрүңүз, мөөнөтүңүз, айрыкча 20-25 жашыңыз кандай өткөргөнсүз, адам баласы максаттарына жетүү үчүн кандай аракеттерди жасашыбыз керек? Экинчи суроом, лидер болуш үчүн кандай адам болуш керек? Жана чөйрөнү кантип тандаш керек? Чөйрөгө маани берүү зарылбы дейт. Студенттик күндөрдү кандай өткөрдүк биз? Студенттик күндөрдө мен айтсам сиздерге жомок болушу мүмкүн, бирок Токтосун Барманов деген дагы бир мыкты азаматыбыз бар. Ал өзүнүн эскерүүсүндө көп айтып атат, кээ бир жерлерде жазып коет экен, ал дагы чыгат экен ошо Facebook дегенге. Мен ушу Facebook'ту колдонушту да билбейт экенмин, бирдеме жазышты да билбейт экенмин. Ушу баягы 20-кылымда калыптанып калган кишимин. Студенттик күндөр ушундай өткөн. Окуу менен, жалаң окуу менен. Горький атындагы областтык китепкана бар эле, анан Ленин атындагы союздук китепкана бар эле Москвада. Мен ошол китепканадан, дээрлик китепканадан чыккан эмесмин. Университет, китепкана, жатакана. Университет, китепкана, жатакана. Мен жогорулатылган стипендия алганыма карабай, мамлекеттик маданият техникумун түндө кайтарат элем. Кароолчу болуп, студент болуп, окуп жүрүп. Андан 74 рубль айлык алат элем. Ошондо менин атам 120 рубль айлык алса, мугалим, мен студент 144 рубль акча алат элем. Мен өзүмдү өзүм багат элем. Анан менден кийинки карындаштарым баарына кийим, андай мындай нерсе алып келет элем үйгө. Мен ата-энемден бир сары чака тыйын алчу эмес элем. Мен студенттик курулуш иштеринде иштеп, көп акча таап, үйгө келип, ата-энеме 1 жылдык иштетиле турган, же 6 айлык иштетиле турган сары май болобу, көмүр болобу, ун болобу, ошолордун баарын сатып үйгө алып берип коюп, анан кетчүмүн. Мен карындаштарыма мектеп формасыны ошол жактан алып келип, Москвадан ошол форма, фартук, юбкаларды. Мына могу жерде бир карындашым отурат, Халида. Ушуларды ошол жактан кийинтирет элем. Мен ошол жактан Москвадан чыккан конфеттерди ушуларга алып келип берет элем. Мен 5 жыл студент болуп, бир күн же 1 саат дискотека дегенге кирбептирмин. Мен дискотека эмне дегенин дагы басып да барбаптырмын. Менин басып барар дарегим ушул китепкана менен эле университет болгон экен. Биз 6-чы күндөрү менен кошо 3 жигит жашайт эле. Бирөө Украинадан, бирөө жаңылышпасам Калугадан болсо керек эле. Мына ошол 6-чы күндөрү темир жол вокзалына барып, тоннасыны 1 рубльдан жүк түшүрөт элек. Силерди азыр чынжыр менен байлап койсо да аны жасабайсыңар. Ачка калсаңар да жасабайсыңар. Силер элестеткиле, 1000 килограмм жүктү 1 рубль үчүн түшүргөн. 1 тоннаны 1 сом үчүн түшүрөт элек. Биз 60 тонна bir вагонду алат элек, 60 рубльга түшүрөт элек. 60 рубльду момундай консерванын банкасына касса салып коет элек, банк деп. Нан, чай, шекер, май, ошонун алынчу жатаканада. Эч кимибиз бири-бирибизди текшерчү эмеспиз. Бул 5 тиын ашык алып койду, бул 15 тиын ашык алып кетти. Эч кимдин оюна да келчү эмес, ушул бизден 20 тиын алып кетет ушул жерден деп. Жок. Мына союз ушундай болгон. Исхак. Азыр.
Ошол студент мезгилдеги эң адамдын адам болуп калыптануу мезгили ошол болот. Кандай багытты алсаңар, ошол бойдон багытты аласыңар. Лидер болуш үчүн эмне болуш керек дейсиз? Лидер болуш үчүн менимче чынчыл болуш керек, туруктуу болуш керек. Мындай деген принцип бар го. Эч ким ишенбесе дагы чындыкты айт, эч ким баалабаса дагы сооп иш кыл. Сен аны өзүң үчүн кыласың, бирөө үчүн эмес. Сооп иш кылсаң, ал сага пайда. Жамандык кылсаң, бирөөгө жамандык кыла албайсың, өзүңө кыласың. Себеп акыретте баары бир жообун сен бересиң. Чөйрөнү тандаш керекпи дейсиз? Сөзсүз түрдө тандаш керек. Чөйрө илгеркилер бекер айткан эмес. Досуң ким экенин көрсөтсөң, мен сенин ким экениңди айтам деп. Сен ким менен жүрөсүң, кандай кишилер менен жүрүп атасың, ошодон көп нерсе көз каранды. Бизде мусулманчылыкта айтат, аалымдар менен көп жүргөнгө аракет кылгыла, аалымдар менен дос болгонго аракет кылгыла. Анын ичинде дагы каары кишилер менен, каары дегенде жашын каары эмес, илимий каары, Куранды жатка жаттап алгандар менен көп достошкула дейт. Себеп ошол каарларга Курандын урматы менен 70 кишиге тозокто жатса, Аллах сактаган болсун, шафаатчы болуп 70 кишини чыгарышка мүмкүнчүлүк берилет экен. Ошондо сен эң жакын кишиң ошо киши болуп калган болсо, иншалла ошондой болсун. Ойгонгондо бул дүйнөдө кимди жакшы көрүп, ким менен жүргөн болсоң, ошону менен кошо ойгоносуң дейт. Акыретте. Арак ичкен, тамеки тарткан, бузукулук, баягы Исхак сен айтып аткан жанагы кинолорду көрүп аткандар менен жүрсөңөр, анда ошо кинолор менен жүрөсүңөр. Аалымдар менен жүрсөңөр, аалым болосуңар. Таза инсан менен жүрсөңөр, таза болосуңар. Ушул чөйрөнү сөзсүз караш керек. Мааниси өтө чоң. Себеп адам алсыз жаралган, адам сабырсыз жаралган. Адамды шайтан тынымсыз азгырып турат. А шайтан деген бул жалгыз эле көзгө көрүнгөн шайтандар бар, адам шайтандар бар. Бекер турбай, сен азгырып турат ушу. Тарта берсең, тартып көрсөң, тамекини. Моон ала бер, иче бер. Ушунча күнөө болгон болсо, күнөөңдү мен алайын, балекетин алабы күнөөсүн. Ал атасынын күнөөсүн да ала албайт, баласынын күнөөсүн да ала албайт. Ошон үчүн чөйрөнү тандагыла жигиттер, кыздар. Чөйрөңөрдү карагыла. Так. Я. Жаза албайсыңарбы? Убакытты албайсыңарбы? Сураныч. Мен эмес, өзүңөрдү сыйлагыла, келиңер. Биринчи ошол жигити кол көтөрүп атат. Ооба. Канча? Жок. Жок. 1000 сомдук эмес, 68 сомдук күчү бар эле. Бүгүнкү 68 сомдук күчү бар эле. 1 сомго биз 10 нан алат элек. Силер жеп жүргөн. Не деп коесуңар? Навай нан деп коесуңар. 1 сом 10 алат элек. Азыр 10 навай нанды канча каласыңар? Силер эми Куда келгенде патрды айтпагыла да. Шапалактай болуп сатып аткан нанды айтып атам көчөдө. Анда 150 сомдук күчү бар экен. 1 сомдук. Ошол кездеки. 1 сомго кефирди биз 28 тыйындан алсак, 4 кефир алат экенбиз. Жарым литрлик. Азыр канча кефир? Ошондой. Макул. Ким деп аткан суроо? Кел. Саламатсызбы? Өзүңүздүн мен биринчи суроо тил маселесинде азыр көпчүлүк жеке менчик мектептерде же болбосо биз Орусияда мигранттар жүрүп кыйналып келет. Орус тилинен анан
балдарыбызды орыс мектепке көбүрөөк деп атабыз. Кыргыз тили азыр башкаларга чыксаңыз же болбосо эки көп кабаттуу имараттардын ортосуна барсаң азыркы жаштар бүт эле орусча сүйлөйт. Же кыргызча ойлонушуп ошол жөнүндө бир мыйзам чыгарасыздарбы же кандай сунуш? Анан экинчи маселеси өзүбүз Шокур шаарына катталганбыз, бирок университетке келген үчүн күндө жол тыгындыгына пайда болобуз. Эмне пайда болобуз? Жол тыгындыгына көп болобуз. Көп кесип калабыз башка. Эми бул ушу логистик нерсе да, жол тыгындыгын чечип коюшчу. Мисалы аркадан кирип келгенде жол бар, ушул жерде 3 катар унаалар катат, ал жерге 2 катар унаалар айдап, анан кичи автобустар аябай аркан алып, акыркы линияга чейин кайра кип болгондо токтой берет да. Ушуга бир жолдун чекесине эле линия сызып, ушул жактан кичи автобустар чыкпасын, кирбесин, таш унаалар деп, шаарга көпчүлүк жерлерде администрация бир тараптуу жолдор. Шаардын ичин көпчүлүк ушундай болсо, менимче жол тыгындыгы бир топ болсо да азайт. Экинчиси болсо, бул сиз айтып атпайсызбы, аскерге чейинки сабак качыды сабагын өткөзгөн, бизде бир аз окуп калдык. Азыр көпчүлүк мектептерге барсак, көпчүлүк окуучулар ачыды сабагын түшүнүк жок. Эмне сабак? Аскерге чейинки даярдык. Менин сунушум, эгер сиз көпчүлүк адамдар көрүп жүрөсүз, телеканалдарда таанышканыңыз бар. Эгер сиз мүмкүн болсо, бул долбоорду дагы күнөтүүгө менин аябай чоң идея бар. Айтам, азыр бул жерде көпчүлүк жаштар айтып атат, эмне кылыш керек, кандай кылыш керек, лидер болуш керек. Анан сиздин өзүңүздүн жеке жашооңузга да көбүрөөк токтолуп атсак, Кытайлардын бир жакшы жери бар. Өткөндө эмес, келечекте көбүрөөк сүйлөшөт экен. Келечекте Кыргызстанга биз ушу жаштар эмне салгылашабыз, кантип ушул маселени чече алабыз, ушул жөнүндө көбүрөөк сүйлөсөк жакшы болот. Себеби бул муундарга барганда жаштар силер көп технология билесиңер, башка билесиңер, ушул жөнүндө сунуш берсеңер, алай айтып атпайбы. Мурунку замандын адамы болуп калдым, ушуга жакшы сунуш берсеңер, может агай билбегенди биз билет, сунуш берсеңер жакшы болот. Анан азыр болсо, мугалимдер аябай зал менен толуп отурду да, биз бир аз отурабыз. Бул да биздин жаштардын кемчилигибиз да, кайта келебиз. Досторлорду, башкаларды алып келсек да жакшы болот. Кыргыз тили боюнча ага мыйзамдын да кереги жок, башканын да кереги жок. Кыргыз өзү кыргыз болсо эле жетиштүү болмок да. Бирок тилекке каршы кыргыз боло албай атпайсыңбы? Айттым го. Дүйнөнү өзгөрткүң келеби, өзүңдөн башла. Өзүң болчу кыргыз, айланайын. Кыргыз болчу биринчи кезекте. Кыргыз тили деп ушул чейрек кылымдан бери мен какшаганчалык бир киши какшабаса керек. Кыргыз тили деп какшагандан какшап эле келет. Кезинде мен ушул улутчул деп жаман көрүп жазгандар да ошо кыргыз гезиттери болду да. Жок. Ошол улутчул деп жазгандар терең жаңылышат. Мен бардык улутту сүйөм. Мен үчүн Аллахтын буйругу ушул. Биз силерди ар кандай кылып жараттык дейт, бири-бириңерди таанып, сый урматта болушуңар үчүн дейт. Сен ал жака барганда, акыретке барганда кыргызсыңбы деп сурабайт. Сен өзбөксүңбү, тажиксиңби деп сурабайт. Кимсиң дейт. Китебиң ким дейт, китебиң эмне дейт, пайгамбарың ким дейт, диниң кайсы дейт. Бүттү. Бул куру намыстык, бул жалган дүйнөнүн намысчылдыгы гана. Эгерде кайсы бир улут башка бир улутту өзүнөн төмөн сезген болсо, бул Аллахка жек көрүнгөн инсан болот. Кыргыз тили кыргызга гана керек. Сен кыргыз бол, мен кыргыз болоюн, Исхак Разаков айткандай, кошунан кыргыз болсун, ошондо эле кыргыз тили пайда болот. Жок, ал мыйзам менен кармалбайт. Ким тыюу салат силерди кыргызча сүйлөгөнгө? Ким силерди кыйнап атат башка тилде сүйлөгөнгө? Өзүңөр. Анан жалаң орусча сүйлөйт дедиң, жигит орусча да сүйлөй албайт. Вот это вот, короче говоря, если что, давай. Башка не деген тилди билесиңер, айтпачы. Өткөндө бирөө изилдөө жүргүзүптүр. Кыргыз жаштары бүгүн сөз байлыктары канчалык болду экен деп иликтөө жүргүзсө, силер бир күндө 50-60 гана сөздүн тегерегинде жүрө берет экенсиңер. Да ты чё деп коем.
Прикинь. 50 сөздүн арасында жүрөт экенсиңер бир суткада. Бул өтө кооптуу коом болот экен. Мындай жеткиликтүү, маданияттуу, сабаттуу коомдо бир инсан күнүнө жок дегенде 500-кө чейинки сөз колдонуш керек экен. Демек биз ошол нормадан 10 эсе төмөн экенбиз биз. Да ты чего деп койбойсуңар? Вот прикинь. Ушул эле сөздүн тегерегинде жүрөсүңөр. Ошону жаз десе, кандай уксаңар, ошондой кылып жазасыңар. Орусчада жаза албайсыңар да. Маселе ушунда турат да, күйдүргү болуп калдык да биз. Же кыргызчада, же орусчадан жок. Ошол мени улутчул деп жүргөн азаматтарга айтам. Мен билгенчелик тил билип алгачы. Мен сүйгөнчөлүк сүйүп алгачы ошол тилдерди. Кайсы тилде сүйлөсөм, мен ошол тилде эркин сүйлөйм мен. Жаратканга чексиз шүгүр келтирем мен. Эч бир улуттун алдында кемсинип калбайм мен. Дал ошонун тилинде, ошондон дагы мыктыраак сүйлөгөнгө аракет кылам. Бул эмне деген керемет? Мыкты го ошол тилди билген. Ошондуктан кыргыз тилин биздин кыргыздар өзү гана көтөрбөсө, башка эч ким көтөрбөйт. Келиңиздер, пап, мам дегендерди токтотолу. Мам деп коесуңарбы, келиштирип. Кыргызстан огондоруна телефон чалышат. Подружкамдын 18 жылдыгы менен 18 жашка чыгып атат. Ал курбу деген сөздү айтсаң бирдеме болосуңбу? Неге айтпайсыңар ушуну? Мамдын дейт. Мамдын эми уккула да кандай жазылат? Мамдын 45 жашы менен куттуктагым келип турат. Мамдын. Мен жаман көрүнөйүн, мейли. Бирок адам болгулачы, айланайындар. Келгилечи. Баарыбыз биригип, бир силкинип, өтө сабаттуу кыргыз тилинде сүйлөсөң, ушундай сүйлө, уккан киши суктансын. Орус тилинде сүйлөсөң, ушундай сүйлө, уккан киши суктансын. Өзбек тилинде сүйлөйсүңбү, өзбексүңбү, ушундай сүйлө, ап барекелде десин уккан киши. Тажикче сүйлөйсүң, каалаган ар бир улут өзүнүн тилинде мыкты керемет сүйлөгөндү үйрөнмөйүнчө башка тилди үйрөнүүгө тыюу салыш. Сен укугуң жок. Мен көпчүлүк учурда жаштарга айтам. Сыртка чыккылачы, чымчык дагы карылгач сыяктуу сайрабайт, өз тилинде сайрайт. Чымчык. Мышык дагы үрбөйт, миолойт. Ит дагы миолобойт, үрөт. Айланайын жок дегенде кой менен эчки дагы өзүнчө маарайт го. Жалгыз кыргыз кайда жетелесең кете берет. Ашмалтайы чыгып, аталасы чыгып кеткен, кай тилде сүйлөп атканын өзүң да байкабайсың. Не деп койдуң сен, айтчы? Не деп сүйлөдүң? Ушуга маани бересиңер өзүңөр. Мен кыргыз кыздарына кайрылып айткым келет да, кыздар, кыргыз тилин так сүйлөй албаган жигиттер менен сүйлөшпөй эле койгулачы. Силер токтотпосоңор башка токтобойт булар. Ушундай болгула. Биз түндө Баткен областынан келдик дагы саат 12-лерге жакын Жаннат деген конок үйүнө келдик. Мен биринчи жолу келип атам. Кыргызча сүйлөп атат. Аделя деген орус кыз бар экен. Каттоодо турат экен. Саламатсызбы, кош келдиңиздер деп келип, сиздер буйртма бердиңер беле деп карасам орустун кызы экен. Укмуш сүйлөп атат кыргызчаны. Ушунчалык ыраазы болдум. Эрте менен түшүп келатсам, здравствуйте деп кыргыз кыз турат. Мен ошол жердеги жетекчисине айттым. Эмне болдуңар силер дедим. Кечээ орус кыз мени тосуп алды, кош келдиңиз деп. Бүгүн кыргыз кыз мени тосуп атат, здравствуйте деп. Не болдуңар? Мен ошол кызга билгенде айтып турмун, ошол Аделяга 1000 жолу таазим кылам, рахмат айтам ошол кызга. Колумдан келишинче ошол кызды сыйырмактайм. Ошол кызга айттым, мына кыргыздарды үйлөтчү кыргызча. Болот, мен суроолорго жооп берип атам балам азыр. Биз ошо жазуу жүзүндө бергиле дедик, ошолорду сыйлайбыз да, алар мыйзамды аткарган үчүн жабыр тартпаш керек. Анан айтат, ортодон чыга албайбы.
Рахмат. Өзгөн районунун баштоо айыл өкмөтүндө Кошкоргон айылында мектеп маселеси өтө оор. Ал жерде 450-450дөй үй бар. Ошол жердеги мектеп окуучулары 5-8 чакырым окуп жатышат барып дейт. Ошол маселени айыл өкмөткө коюлса, мектептин орду бар деп 5-10 жылдан бери айтылат. Бирок андан бери канча деген айыл өкмөт алмашты. Ушул маселе кандай кылып жана кимге кайрылабыз, сизди колдоп дейт. Рахмат, мен муну өзүм чалып алайын дагы, расмий түрдө жооп берейин жазуу жүзүндө. Сиз эгер эме болбосо отура бериңиз, отуруп чалып алыппы ал жерде. Саламатсызбы дейт. Акыркы учурда кооперативдер тууралуу эл арасында көп талкуулар болуп жатат. Бирөөлөр мыйзам чийген десе, чийки десе, бирөөлөр туура эле деп иштейт. Кооперативдердин мыйзамдуулугу жөнүндө кайсы кооператив? Эмне болгон кооператив? Турак жай кооператив. Ошентип жазгыла. Мамлекеттик органдар өздөрү ушундай болгондо биз өзүбүз кооперативдин кызматкерлери биз мыйзам негизинде иштейбиз. Бирок кээ болгон журналисттер бар, мисалы мыйзам чийки деп чыгып, бирок үстүнөн мыйзам ордуна мамлекеттик иш катары ортосунда талаш болду да, ушул жөнүндө болмок айтпайм. Мыйзам тууралуу келип окчу жигиштүү кооперативдер боюнча же керектүү кооперативдер боюнча. Ушул боюнча Баткенде дагы көп маселе көтөрүлдү. Ихсан деген ушундай бир кооператив түзүлгөн экен. Биз ал документтерди алып алдык. Расмий түрдө бардык жоопторду беребиз. Анан бул кооперативдер жөнүндөгү маалыматыбыз жок экен. Ошондой болуп калса, биз толугу менен беребиз. Саламатсызбы дейт, сиз үчүн улуулук же атактуулук маанилүүбү дейт. Мааниси жок алардын. Атактуулуктун дагы, улуулуктун дагы эч түк мааниси жок. Бактылуулук маанилүү. Бактылуу ким болот? Качан жүрөгү менен акылы бирдей иш жасаса, экөөнүн ою бир жерден чыкса, ошол адам бактылуу болот. Эгерде жүрөгү каалаганды акылы токтотсо, же акылы каалаганды жүрөгү токтотуп турса, бул жеткен бактысыздык. Бактылуулукту ар ким ар кандай түшүнөт, анын формуласы бирөө гана. Ушул дүйнөгө келгениңди билсең, акыретте жоопкерчилигиңди сезсең, жасап аткан иштериңдин бүтүндөй баары акыретке жардамчы болорун билсең, ушул бир дагы ишиң акыретте сага зыян келтирбесин билсең, ошонун өзү бактылуу. Калган нерсенин баары убактылуу. Бүтүндөй баары убактылуу. Ээлеп турган кызматың дагы убактылуу. Чөнтөгүң дагы акчаң дагы убактылуу. Кучакташып күндө ушул ажыраша албаган досуң дагы убактылуу. Баары убактылуу. Алакандай кезинен тарбиялап өстүргөн ата-энең дагы убактылуу. Сенсиз жашай албайм деп алдап жүргөн жубайың дагы убактылуу. Сен өстүрүп аткан балдарың дагы убактылуу. Алар сенден көз каранды, эртең канатың кагып учуп кеткенден кийин сен өзүң каласың, ал дагы убактылуу. Түбөлүк бир гана нерсе, ал акыреттеги жашоо. Мына дүйнөдөгү ар бир күн, ар бир саат акырет үчүн жашалыш керек. Ошонун өзү атактуулукту дагы жараткан Аллах айтат, ушундай күндөр келгенде биз айтабыз, сурайбыз, кана дүнүйө мен бар үчүн турат деген падышалар кана дейт. Кана мен Кудаймын деген Намрут кайда? Кана фараондар кайда? Эч кимиси эч кимге жардам эмес, өзүнө да жардам тийбей калат дейт. Падышалар да өтөт. Амархаям жазгандай, падыша бол, кайырчы бол, өлүм үчүн бирдей сенин катарың. Мына дүйнөдө бир нерсенин аркасынан куушубуз керек биз. Артымдагы жасап аткан ушул калган нерсенин бардыгы акыретиме зыяны тийбесе экен деген коркунуч сезим менен жашасак, ошол атактуулуктун өзү ушул болот. Негизи өтө атактуу кишилер мүмкүн болушунча эч качан өзүн көрсөткөнгө аракет кылбайт. Бүгүн рахмат. Бүгүнкү учурда мотивациялык курстар, китептер, мотиваторлар өтө көбөйүүдө. Бир тарапта мотиваторлар өзүмчүлүккө үгүттөп мамлекеттин жумуштарын Азамат Баракелде Аблесов Мирлан деген жигит берип өтөт. Өтө туура. Мотиватор сен өзүңсүн. Өзүңдөн өткөн мотиватор жок. Эмне үчүн жаман иштерге кетип калып атабыз? Себеп мотиватор ачкөздүк болуп атат, напсы болуп атат.
Мотиватор өзүң бол. Сен бирөө момундай лекция окуйт экен, анан ошол барып үйрөтөт экен, бактылуулуктун сырын ачат экен. Ошол бактылуулуктун сырын билсе өзү бактылуу болуп албайбы? Жарыялар кетип баратат. Жолуңарды ачам. Өзүңдүн жолуңду ачып албайсыңбы? Не кылып тилемчилик кылып отурасың ана жерде? Байлыкка жол ачам дейт. Өзүң бай болуп албайсыңбы жолун билсең? Кандай дейсиңер? Азыркы учурда акыркы жылдарда түрк идеологиясын сиңирип жаткан топтор дагы көбөйүүдө. Буларга пикириңиз кандай же түрк идеологиясына муктаждыгыбыз барбы дейт. Мен айттым го, биринчи кыргыз болчу сен. Ошондо эч кимге муктаж болбойсуң. Түшүнүп эмнеге ошо идеология деп атасыңар? Ошонун кинолорун көрүп атасыңар. Биз кыргыз студенттеринен сурадык, улуттук университеттеги студенттерден. Булар ким деп эч ким билбейт. Хүрем ким десең айтып берет. Мехримакты дагы билет. Баарын билишет. Мына ушул идеология деген ушул мамлекет көзөмөлгө алыш керек деп атасыңар. Мамлекет эмес, ар бир инсан өзүн өзү көзөмөлгө алса болот. Кыргыздын залкарлары жөнүндө китептер жокпу? Барбы? Окубайбыз да. Айткылачы ачыгыраак. Агай кош келиптирсе, сиздердин командага кантип кошулсак болот дейт. Кандай критерийдин негизинде кабыл аласыздар? О, жигиттер отурат. Келгиле, кабарлашкыла, кошулгула. Бизде бир гана критерий. Келечекке умтуласыңбы, кайдыгер эмессиңби, өз тагдырыңды өзүң жасаганга макулсуңбу, бүттү, кел. Ош шаарына дейт кош келипсе, сизге чың ден соолук, ийгилик, үй бүлөлүк тынчтык каалайм. Мен суроом. Өзүңүз жакшы билгендей, электр энергиясы, Кыргызстан электр энергиясы жылдан бери көп маселелер бар. Бири Так. Азыркы учурда технологиянын өнүгүшүнө байланыштуу кээ бир өлкөлөр электр жылуулук энергияларын шамалдан жана күндөн алышат. Кудайга шүгүр, Кыргызстанда күн өстү, экологиялык көйгөйлөр чечмек. Чоң рахмат. Айнуру дейт. Абдан туура айтыптырсыз. Айта берген менен халба десең, оозда таттуу болбойт дегенден биз экөөбүз бири-бирибизди арманыбызга айта берет экенбиз көп. Ушул маселени жетер жерге жеткенден кийин Кудай кааласа карайбыз. Акжолбек уулу, Кыргызстанда 18-ге чыккан эр азаматтар армияга милдеттүү түрдө баруу боюнча мыйзамды кабыл алып коюңуздарчы. Кандай гана учур болбосун, жигит эр жүрөктүүлүгүн көргөзүш керек. Рахмат дейт. 18-ге чыккандардын баарын аскерге алганда ошончо адамды бага турган кыргыз аскер барбы? Ошончо аскердин баардыгын жаткыра турган казарма барбы? Баары бири-бирине байланышкан жигиттер, ошон үчүн ала албайт. Бирок айтып аткан маселеңиз өтө туура. Башка бир жагдайларын карашыңыз керек. Окуу жайдагы контракттын абалын карап берсеңиз, жылдан жылга кымбаттап барат. Былтыры 18500 болсо, быйыл 21500 төлөдүк. Жамшитбек кызы Айсулуу дейт. Жана мугалимдер менен болгон жолугушууну көрсөңүздөр, биздин программаны айтып бердик, ошонун ичинде бар, кайталабайын, убакыт аябай тар болуп атат. Мен сизди аябай сыйлайм, суроом жок, үй бүлөңүз менен тынч аман болуңуз. Менин атам жалаң гана сиздин видеолоруңузду көрөт. Үй бүлөбүз менен колдойбуз сизди дейт. Токтосун кызы Кутбүбү дейт. Кутбүбү айым ыраазычылык билдирем. Ошол атаңыз карап аткан видеолордун баарын карасаңыз, сизге дагы жакшы болот, Кудай кааласа. Пайдалуу болот. Рахмат. Атаңызга салам айтыңыз. Айлыктардын чукул көтөрүлүп кетишине кандай баа бересиз? Канча туруктуу жана туруктуу бойдон калабы? Бүгүнкү күндө кыргыз элинин баалуулуктары кандай абалда дейт? Мизамов Жоомарт. Баалуулуктар боюнча мен айттым. СССРге кайткым келет деп. Исхак мырза менен талашты эле. Менимче макул болду окшойт Исхак. Айлыктардын чукул көтөрүлүп кеткендиги менден жакшы билип турасыз эмнеге көтөрүлүп кеткендигин. Бизде эки учурда көтөрүлөт да. Бирөө шайлоонун алдында көтөрүлөт, бирөө кичине бир сүт көтөрүлүп баратканда капкак тача коюшубуз керек да, кичине эптеп дегенде. Мына ошондой учурларда көтөрүлөт. Менин суроом, келечек жаштардын колунда деп атышат, бирок жаштардын билим деңгээли өтө төмөн. Ушунун алдын ала турган жогорку жактан чаралар көрүлүп жатабы? Актилек Кутманов дейт. Кутманалиев дейт. Актилек мырза,
100% сиздин оюңузга кошулам. 100%. Өзүңүз да жаш болсоңуз керек. Агай деп жазганыңызга караганда 100%. Мен жаштарды мактап, жаштарга жакшы көрүнгүм келбейт. Мына социалдык тармактарда жүрөт бир окумуштуу жөнүндө көрдүңүздөрбү? Жанагы неден чыга албай аткан көпөлөктү чыгарып койгондогус. Окудуңуздарбы, көрдүңүздөрбү? Бир көпөлөк аябай кыйналып чыга албай атат да, ийинип, ычкынып, ошол жанакы куурчак болот да биринчи. Ошол куурчактагы кийим менен чыга албай атат да. Ошол мугалим өтүп баратып, окумуштуу боору ооруп, ошого аябай карап отуруптур да. Өтө кыйналат экен да, көпөлөк жанагы кийим менен чыгып кетиш үчүн. Өтө кыйналып атканда ошого жардам берейинчи деп кичине жанакы лезвие менен кийимин тилип койгон экен да. Ошону менен көпөлөктү майып кылып коюптур. Кантип майып болуп калат экен? Себеп жараткан ушундай кылып жаратат, ар бир нерсенин аркасында хикмат бар дейт. Ошонун кыйналып, жанагындай кыйналып, кысталып чыгып атканда, аябай кыйналып атканда, ошонун канатындагы кан тамырларга кан. Ата-энеңиз азыр бар болгондо эмне кылмаксыз? Мындай суроо бербегиле, жигиттер, кыздар. Ар бир нерсени жоготкондон кийин билесиң. Мен өткөндө сиздер сыяктуу студенттер менен жолугуп атканда айттым эле, ата-энем тирүү болсо сиздердин алдыңарда турбайт элем деп. Турбайт элем. Тилекке каршы баарын кеч түшүнөсүн. Биз бейишти издейбиз, бейишке киребиз деп өтө жаман кыйналат экенбиз. Бейиш ошо колубузда турганын билбейт экенбиз да. Ошону жоготуп алып анан ыйлайт экенбиз. Ошол Россияга, Казакстанга, Түркияга, Кореяга кетип бараткан кыргыз кыздарды, жигиттерди айтып атам. Ал жерден алтын таап келгениң жерге кирсин, ата-энеңдин алдында болчу деп атам мен. Мээри менен канча ошолордун мээри. Бир күн болсо дагы, бир чайнек чай кылсаң дагы, бир колун, бир бутун жууп берсең дагы батасын алчы деп атам. Ал жактан бактылуулук таппайсың. Сиздин алгачкы сүйүүңүз жана жубайыңыздын сүйүп жүрүп алгансызбы дейт. Анан бирөө кошуп бере беле мага бирөө. Тайырбеков Тилек Мирланович дейт, 19 жаш. Батыш тараптан бузуку түшүнүктөрү менен кантип күрөшсөк болот? Кыргыз болсоң эле алар жолобой калат. Саламатсызбы суроом. Учурда университетти таштап жөнөкөй гана курулушта жөнөкөй курстарды тапшырып жаткан адамдар аябай көбөйдү. Алардын айтымында университет бизге бир гана диплом берет, 4-5 жыл убакытты бекер кетиребиз, университетке таштап курстарга окуп батыраак өнүккөн жакшы дейт. Сиздин көз карашыңыз кандай? Ошондо университеттин деңгээли төмөн дегенди түшүндүрөбү? Алдын ала рахмат, чөйрөдөгү адамдар менен талкуу болгон дейт. Талкуу болсо, мен сиздерге айтып коеюн, билим, илим эч качан артык баштык кылбайт. Эгер толук кандуу ала алсак, оку деп биринчи ушул мусулмандарга Жабраил алейхиссаламдын буйругу ушул оку деген. Бирок окуунун дагы ар кандай жолу бар. Эгер чындап келечекте чоң бир адис болом дебесең, анда өзүңдү да ата-энеңди да кыйнава да ошол курстарды окуп эле иштей бер. Жок, мен келечекке умтулган бир адис болом десең, анда оку, чыдап оку, бирок диплом үчүн эмес, билим үчүн оку. Диплом үчүн кажети жок. Азыр өткөндө бир азаматты айтып атат, ушу силер менен жолукканда, студенттер менен айтып атат дейт, мен мектепте 2 жыл элем, эч качан сабакты окучу эмесмин. Качан болсо кантип акча табуунун жолун гана издей берчүмүн сабакта отуруп алып деп. Ошол бизге ориентир болобу? Эми ошого теңелишибиз керекпи биз? Мүмкүн, ага бир кандайдыр бир жолдон келип калышы мүмкүн. Аллах эки түрдүү сыноо берет. Бирөөгө байлык берип сынайт, бирөөгө бийлик берип сынайт. Байлык бергендин баарын ойлобоңуздар. Ушуга берип атат го, ушундай экен го деп. Жок, мүмкүн ал азап берип атканын билбейт менде. Ошол аркылуу азаптап атканын. Кээде бирөө ооруп калса, какшай берет, жакшынакай эле жүрдү эле, эмнеге ооруй берет экен деп. А сиздер билбейсиздер. Мүмкүн ошол ооруу аркылуу Аллах инсанды өзүнө жакындатат. Ошол күнөөлөрү оорусу аркылуу жууйт. Муну дүйнөнүн азабына чыдап коюш керек. Кыйынчылыгына чыдаш керек. Адамдык жүзүбүздү жоготпошубуз керек. Мына менин аркамдан не деген сөздөрдү жазышып атат, Адам оозуна алгыс сөздөрдү дагы жазган учурлары бар. Көбүнчө кыздардын аты менен кирет ошолор. Ошолордун баары арамдан тамак таап, арам акча алып, күнүнө 1000 сомдон иштеп аткан баягы фейктер.
Алардын азабы чексиз. Адам көтөргүс азаптары бар. Мейли биздин атыбыздан, биздин аркабыздан биз себепчи болуп, нан таап, арам болсо дагы нан таап жеп аткан болсо, анын дагы азабы жакын. Бирок тилекке каршы түшүнбөйт алар. Жараткан бекер айтпайт, жигиттер, кыздар. Монол дүйнөдөгү акыретке зыяндуу иштердин баарын бул дүйнөдөгү адашкандар үчүн ал иштерин кооз кылып көрсөтүп койгонбуз дейт. Ошол кооз. Дискотеканы карасаңар кооз. Түнкү клубтарды карасаңар кооз. Кыйшаңдап бийлеп аткандарды карасаңар кооз. Кийинип алган жигиттерди, кыздарды кетип баратканын карасаңар кооз көрүнөт. Анын баары кооз. Эмне үчүн? Себеп акыреттеги азап үчүн. Саясатка барам деген жаштарга кандай насаат айтасыз? Саясаттын жолу өтө татаал. Эч качан ыраазы болбойт. Ишенип коюңуздар. Артисттердин жолу эң оңой жол. Кайда барсаң оюн, күлкү, тамаша, гүл берет, эмне кылсаң да кечирет. Саясатты деген электен өткөрүп, анан калбырдан өткөрүп, анан элекке салат. Бирок жасап аткан ишиң үчүн эч качан эч ким рахмат айтпайт сага. Саясатчынын рахматыны тарых айтат. Кийинки муңун айтат. Ушул. Саясатка барам деген кишилерге мен ушинтип айта алам. Жалаң аяк бөтөлкөлөрдү талкалап алып, ошол жалаң аяк ошол бөтөлкөлөрдүн үстүнөн баскын келеби? Же чоктун үстүндө жалаң аяк баскын келеби? Бар ошондо. А эгер саясатка барып көптөгөн жанакы отурган депутаттардай, министрлердей болуп эле көптүн катарында отуруп акча жасайм деген болсоң, анда акыреттеги азабыңды өзүң сатып алган болосуң. Себеп бирөөнүн ордун ээлеп отуруштагы бул да азап. Жараткан Аллах бекеринен айтпайт. Жараткан макулуктардын ичинен эң жалганчысы пенде дейт, адам дейт. Эң жалганчысы. Бейишке киргим келеби десе, бирөө дагы жок киргим келбейт дебейт дейт. Бирок бейишке барчу ишти жасабайт дейт. Тозоктон коркосуңбу десе, корком деп кетет, титиреп кетет кейлери дейт. Бирок тозокко алып барчу ишин токтотпойт дейт. Жалган дейт. Черчиллден мурун Абдурахмановду, Ли Куан Юдан мурун Разаковду үлгү кылышса деген ойдо элем. Барсбек дейт. Кече мен жообумду уккан окшойсуз. Мен ушинтип жооп бердим. Барсбек мырза, абдан туура айтасыз. Бирок идеалың ким дегенди, атам дегенди унутпагыла. Ар бир инсандын ата-энеси ошол инсан бала үчүн идеал болуш керек. Жашап өткөн жашообуңуздан азыркы жашыңызга чейин арман болуп орундалбай калган кандайдыр бир арманыңыз барбы? Мен силерге 7 күн ушу жерде айтсам дагы арманым бүтпөйт. Пенде туулгандан баштап жаңылат. Биринчи кадамынан баштап, биринчи сүйлөгөн сөзүнөн баштап жаңылат. Биз ушул жашка жеткенге чейин эчен миң жаңылдык, эчен миң туура эмес чечимдерди чыгардык. Нечен миң жолу. Айтат го. Намазда туруп Брюккөгө барасыңбы, саждага барасыңбы, чыканагың жаныңдагы кишиге тийип кеткен болсо ошого азар келтирдиң дейт. Андайлардан кандай учур болот? Канча учур болот? Биз ушул суроону бергендин өзү терең ой жүгүрткөн философ кызбы, жигитпи билбейм, атын жазбаптыр. Абдан туура айтасыз, арман деген бул түгөнбөйт. 950 жыл жашаган Нух алейхиссалам дагы арманда өткөн. Жашоо ушунчалык кыскалыгын билсем, муну ол кепени курмак эмесмин деген. 950 жыл жашаган. А кээ бир жерде айтат 1000 жыл жашаган деп. Жана дагы сиздин биринчи койгон кадамыңызды мыкты, үлгүлүү инсан болушуңузга ким үлгү болду деп эсептейсиз? Атам. Атам, 1000 жолу айтам, атам, апам. Апам раматылык колумдан эмнелерди гана келтиргенди үйрөтүп кетпеди. Камыр жуурuyum, кир жууйм, уй сайым, сүт өткөрөм, айран уютам, бардык ишти жасайсың. Тамактын бардык түрүн билесиң, бардык түрүн жасайсың. Бир жери жаман, бөтөн бирөөнүн жасаган тамагы жакпайт.
тузун кем кылып коет, же майын жакшы дак кылбай коет. Ошонун баарын сезген киши катарында бир да бир жерде, бир да бир ресторанда курсагың тоет тамак жебейсиң. Бардык тойлордон өзөрүп үйгө араң жетесин ачкан. Апам Раматылыктын айткан жакшы сөзү бар эле. Үйрөнгөнүң өзүңө пайда, кылганың мага пайда деп. Мына ошол. Чегара маселеси боюнча кыргыз-казак чегарасы качан чечилет? Сизди Токаев менен дос дешет го. Өзүңүз аралашып коюңчу. Макул. Сиздердин айтканыңыздарды эске алып, эртең Аллах насип кылса саат 11-де Казакстанда болом деп убада берем. Эртең көрөсүздөр. Биздин комитет таң эртең менен Кордайга чыгып кетет. Кордайда Казак парламентинин эл аралык комитетинин депутаттары келет. Биздин жеке демилге менен, бүтүн Кыргызстан фракциясынын демилгеси менен Казак-Кыргыз чегарасында Казак-Кыргыз депутаттарынын жыйынын өткөрөлө деген демилгени сиздер уккан болсоңуздар керек. Мен көтөргөмүн, эртең Кудай кааласа бул маселени талкуулайбыз. Келечекте кандай элестетесиз? Кандай жакшы нерселерди сиздерден үмүттөнсөк болот? Келечекти мен силерден элестетем. Бирок коркуп кетем элестеткенде. Чын айтайын, аябай каттуу корком. Келечекте силерден дарыгер чыгат, келечекте силерден сот чыгат, келечекте силерден прокурор чыгат, келечекте мугалим чыгат. Кандай деңгээлде кийинки муунду окутасыңар, кандай дарылайсыңар, кантип сот чечимин чыгарасыңар, корком, чын айтам, корком. Алдыдагы максатыңыз жөнүндө айтып өтүңүзчү дейт. 2 сааттан бери сайрадым муну. Ассаламу алейкум, мен педагогика факультетинде окуйм. Азыркы учурда 2-чи курсмун. Жакында госпрактикага айылга чыкканмын. Аксы районуна ал мектептин директору менен жолугуумду чечимимди айтты. Жолугуумду чечимимди. Хиджаб Куранында келген, бизге Аллах тарабынан берилген парыз, а бирок жоолукту чечсем, жоолугумду чечүүмдү дейт. Айтты. А бирок жоолукту чечпесем практика өтө албашымды айтты. Ошондо биз келечекте иштей алабызбы? Укугубузду кантип сактайбыз? Азалия Райымбекова дейт. Ошол директордун өзүн текшериш керек да. Хиджаб дегенде силер кайсы хиджабты айтып атасыңар? Тургулачы, бирөө барбы хиджабта? Хиджаб кийген бирөө барбы? Эмнен айтып атасыңар хиджаб деп? Хиджаб силердики кыздар? Силердики хиджаб деп аталабы? А немнеси жаман экен? Директор эмнеге жакпай атат? Я. Ал билени ошол жерде эмес, башка жерде деле ошондой маселелер бар. Директор өзү мындай динди жактырбайт да, башка динди адам болуш. Ошол маселени ушу карап парламенттеги маселе көтөрсөңөр жакшы болот. Мен жана мугалимдер менен жолукканда айттым. Бирок муну ол өзүбүзгө жарашыктуу эле кийим. Бул илгери эле кийинип жүргөн эле кийим. Муну хиджаб деп. Эч кандай маселеси жок. Керемет көрүнөт. Мына бир нерсени байкагыла да. Башка диндерде сакал коюп алган болсо, какой же он богобоязненный дейт. Мына католиктерди караңыздар, кыздардын бүтүн бардык жери жабык, бардык жерин жапса, көзүң ушундай укмуш көрүнүп кетет. Туурабы? Карагыла католиктер кандай кийинишет кыздары. Анан башка мамлекеттин элдери, башка мамлекеттин жетекчилери чиркөөгө киреби, башка жерге киреби, барып чокунуп атса, ой, кандай имандуу киши экен дейт. А бизден мечитке кирип баратканын көрсө эле чопчуп эле турат да, ушундай учук чыгып эле, бул динчил турбайбы деп. Бул өксүктүк баягы комплексный полноценности деген. Өзүнүкүн көрө албайт. Ушундай улутпуз тилекке каршы. Эгерде Азалия айым барсызбы? Ушул жерде болсоңуз, Азалия айым, эгерде сизде дагы бир жолу ошондой дей турган болсо, түз жогорку кеңеш Мадумаровго деп жазыңыз. Сүйлөштүк. Рахмат. Аллах келечегиңизди берсин.
жаштар окуу жайларда билим алалы деп жүрүшөт, айрыкча мугалимдик кесипте окуган студенттерге кээ эже агайлар силер келечектеги педагог болосуң, ошол үчүн мектепке барганда же жумушка кирип иштегенде балдарды урбагыла, кол көтөрбөгүлө деп акыл насаатын айтышат. Бирок практика учурунда мектептерде окуткан эжекелер болор болбосо эле окуучуларга кол көтөрүшөт. Биз практикада кээ мугалимдер окуучуларга кол көтөрүшкөнүн көрүп билип эле жатабыз. Окуучуга кол көтөргөн мугалимди мугалим деп эсептейсизби? Эсептейм. Өтө эсептейм. Ошол кол көтөрүүгө татыктуу болгон окуучу болгон болсо, мугалимди атаң, энеңди кандай көрсөң андан да бийигирээк көрө бер. Ал устаз. Устаз не кылса, шакирти өзү билет. Анан бале болбодубу азыр? Кичине көкүрөгүнөн түртүп койсо эле сотко берип, баланын укугун коргогула деп. Биз койгула кыргыздар. Койгула айланайындар. Кой айланайын. Кой жерге түш. Кой бир эле баягы эле ата бабаңдын салты боюнча. Көчөдө өтүп баратканыңда кошунаңдан бирөө туура эмес иш кылып койсо, жаагыңа бир чабат эле үйгө барып айткандан коркот элекпиз. Туура чапты да себеп. Ошон үчүн адам болдук да. Биз жаштар сиздин адилеттүүлүк, чындыкты чыркыратып айтканыңызды чоң үлгү алабыз. Аллахым сизден ыраазы болсун. Өзгөндүктөр сиз менен сыймыктанабыз. Сизде инсан миңден бирөө ушуларды таштап кетейин. Азыркы учурда окуп жаткан китебиңиз дейт. Bir учурда мен 3-4 китеп окуйм. Машинамда башка китеп болот, жумуш кабинетинде башка китеп, тамак ичип аткан жеримде башка китеп, уктап аткан жеримде башка китеп. Кайсынысын айтайын? Төртөөнү тең айтсам, жаткан жериңде Саид Нурсинин 4-үнчү китеби. Керемет. Ошол кийинки муунга жазган ушуну. Как раз ошого кайрылган. Иш бөлмөмдө могу жерде Айпери деген жардамчым турат. 7-8 китеп турат. Мына ушул жардамчы кызыбызга дагы жакында айттым мен. Бир керемет роман чыгыптыр, ошону окуп атасың, оку деп кызыгам дегенден бердим. Бир айга жакындап калды, китепти кайтар элек, же окуду, же таштады да. Ушундай. Жумуш бөлмөмдө турган китептер бул баягы маркумдар үнү деген бир керемет китеп. Биринчи жолу окугам, экинчи жолу окуп атам, дагы бир жолу окуйсуң. Үйдө, залда дайым канчанчы жолу кайталап окуп атам билбейм, Куран турат. Бүтүндөй китептердин энеси ошол. Жатаарда окуй турган китеп бул Кытай философиясы. Аларды деле бир канча жолу кайталап окуйсуң. 3 күндөн кийин араб философиясына өтөсүң. Андан кийин азыр орус дүйнөсүн түшүнүш үчүн Бердяевдин философиясына өтөсүң. Турбайт, мындай турбайт, мындай китеп экен, андай. Бизде китеп түшкө табак эмне жедиң, кечки тамак эмне жедиң деген сыяктуу эле ал. Аны өзүнчө бөлүп карабагыла, жигиттер, кыздар. Кайсы китепти окуп атасыз? Ой эле, кайсынысын айтайын? Билим берүүдө география предметине кандай басым жасалыш керек дейт. Эгерде аң сезимди өстүрөм десе, географияны окуш керек да. Канча материк бар, канча өлкө бар, алардын экономикалык абалы кандай деген сыяктуу эле. Анан барып өзгөндү баткенге кошуп берсеңер, анда чатак калат экен. Үй бүлөңүз боюнча маалымат берсеңиз, сизде мыкты инсандын уул кыздары кайсы китеп кесиптин ээлери дейт. 3 уулум бар. Аллахка шүгүр, 2 бүтүшкөн. Экөөнүн тең кесиби укуктануучу, экинчисиники эл аралык укуктануучу. Бирок эч жерде иштешпейт. Фамилия жол бербейт иштегенге. Туура эмес фамилияны көтөрүп жүрүшөт. Ушундай, өздөрүнүн иши менен алек. Өздөрүнүн иши менен алек. Мен көп алардын ишине аралашпайм, кийлигишпейм. Өз оокатын баягы көпөлөктөй кылып чыгарып койгум келбейт. Жолун тапсын. Адам болсо болду мага, ким болсо ошол болсун, адам болсо болду. Өмүрбек мырза деп атат, Кыргызстанда кичинекей алакандай өнүксөк деле мындан ары артта калбай дейт. Келечекте болгум келет, мен дагы саясатчы Мадумаров алакандай. Рахмат. Саламатсызбы? Мен сабаттуу өнүккөн өлкөлөрдүн катарына кирген жумуш орундарын аздыгына мекендештерибиз чет жакка чыгып
кыйналбаган коррупциясыз билимдүү жаштар дейт. Сиз Кыргызстан 5 жылдан кийинки өнүгүү үчүн кантип элестетесиз? Чоң рахмат. Ачык калыс маалымат деген сайт бар. АКМ пресс деген. Ошону карасаңыздар, мен 20 жыл баштагы сүйлөгөн сөздөрүм бар. Келечекти кандай элестеткенимди ошону караңыздар. Бүгүн айтсам жомок болуп калышы мүмкүн. Мен 20 жыл баштагы айткан сөзүмдү караңыздар, бүгүнкү менен салыштырыңыздар. Мадумаровдун айткан ошондой келиптирби, келбептирби таразага салыңыздар, өздөрүңүздөр бааламаңыздар. 5 жыл баштагы айткан сөзүм бар, 2 жыл баштагы, 3 жыл баштагы. Мына кээде кыргыздар кезинде урду соктуга алып калат дагы, Зеленский жөнүндө соңку эле жазган эмнеси. Мадумаровдун көзү ачыкпы дегендей. Көзү ачык эмес, Аллах сактасын. Бирок саясатчы мурдунун учун эмес, 5 жыл, 10 жыл, 15 жылдан кийин эмне болушун билиш керек. Анан саясатчы бол. Анан бир базар куруп алып эле саясатчымын деп жогорку кеңешке барба. Зеленский келди кандай дейсиз дегенде, Зеленский Украинанын шоруна келди деп айткам мен 18-19 жыл. Көрдүңүздөрбү? Мен урду соктуга алган. Жаш жигит келсе көрө албай атат. Көрө албагандай мен ага күндөшмүнбү? Ким бул? Не деген түшүнүк бул? Көрө албай атат. Мана 3 жылдан кийин далилдеди, Украина СССРде Россиядан кийинки эң күчтүү өлкө эле, эң өнүккөн өлкө эле, эң баягы өндүрүшү керемет өлкө эле. Азыр 50 миллионго жакын калкы бар өлкө жок болду. Бул шор эмне? Ондо СССРден 3 өлкө мүчө эле. СССР, Белоруссия, Украина. Ондо союздун мезгилинде. Мана ушул өлкө жок болду. Жок, бүттү. Мана 8 областы бүтүндөй карамагынан чыгып кетти. Не болду? Эң бай, эң гүлдөгөн өлкө эле. Жок, таш талканы чыкты. Талкаланган Ирактан өтүп кетти. Ошол бир кишинин, бир жигиттин кесепетинен. Тарыхтагы личностьтин, жеке инсандын орду деген, роль личности в истории деген түшүнүк бар. Жеке инсан же коомду бактылуу кылат, же жеке инсан ошол коомду шордуу кылат. Саламатсызбы дейт ордолбошчуларына кош келипсиз. Суроом, азыркы учурда баарыбыз билебиз, социалдык тармактарда туура эмес же жалган маалыматтар таралып, провокацияга алдырып, же азыр өсүп келе жаткан жаш муундардын психикасы бузулууда дейт. Ошондой социалдык баракчаларды мамлекеттердин чектөөгө киргизсе болобу дейт. Болот. Муну киргизишибиз керек. Азыр эми бийлик өзү ошондой жалган маалыматтар менен алек болуп аткандан кийин кантип үлгүрөбүз? Айттым го жана, добуш берсең эле жалгыз каласың. Эгерде мүмкүнчүлүк болуп калса, кайсы улуу инсандар менен баарлашмаксыз? Баары менен. Мага улуу инсан баары. Мисалы 80-90догу айылдагы бир аксакал бар. Аттын сырын мыкты билет. Баарлашкым келет. Бирөө бар, куштун сырын мыкты билет. Аны менен баарлашкым келет. Бирөө бар, шалыны мыкты эгет, мыкты өстүрөт. Аны менен баарлашкым келет. Разаков боюнча көп айтасыз, үлгү тутасыз, ал кишинин кайсы сапатын жогору баалайсыз. Мен эмес, СССРде, Москвада ушундай баа бериптир, кече музейинде жазылып турат. Бул инсанда өзгөчө мекен сүйүү сезими, өтө сабаттуулугу жана инсанда жок маданияттуу кичпейилдиги деп мүнөздөмө бериптир Москвадан ошол инсанга. Мен ошол сапаттарын жактырам. Ошо киши 5 тилде бирдей сүйлөгөн. Орусча сүйлөсө, орустардын өзү таң калган. Өзбекче сүйлөсө, өзбектөрдүн таң калган. Тажикче сүйлөсө, мына Лев Толстой менен Гогольдун чыгармаларын орусчадан өзбекчеге которгон киши ал. Өзбекстанда билим берүү министри болгон киши. Элестетпейсиздерби? 27 жашында Өзбекстанда пландоо кызматынын жетекчиси болуп отурат. 31 жашында Өзбекстанда 3-чү киши болуп отурат. Борбордук комитеттин катчысы болуп. Караңыздар. 35 жашында Кыргызстанга келип отат. Өкмөт башчысы болуп. Карагыла, 40 жашында биринчи катчы болуп дайындалып отат. 45-жылы бүт баары талкаланган мезгилде. Бул киши өтө чебер болгон, чечен болгон, оратор болгон. Немис тилинде да сүйлөгөн. 2 жашында энесинен, 7 жашында атасынан жетим калып тоголок өскөн.
Мына ушундай инсанды тарбиялаган СССР болгон Исхак. Сизди дейт терең урматтоо менен Ала Бука Чаткал жергесине колдоочуларыңыздан бекемден солук жүрүп, журт үчүн өмүрүңүздү арнап талыкпай эмгектеништи аябай каалайбыз дейт. Рахмат. Жакипов Умар мырза, орус тили акыркы учурда өсүп, кыргыз тили чөгүп баратат. Ага ким күнөөлүү? Ким күнөөлүү? Бай эле сүйлөштүк, кайра кайтылбайлы. СССР менен Европанын айырмасы оюңузду калы дейт. СССР адам үчүн жашаган, Европа акча үчүн жашайт. Айырмасы ушул. СССРде эң баалуу болгон байлык бул адам болгон, Европада эң баалуу бул акча. Акча. Саясатты канча жыл болдуңуз жана кандай алгылыктуу жумуштарды жасадыңыз? АКМ Прессти ачкыла. 30 жыл алдын Кыргызстанда кандай элестетчүсүз? Ошону ачкыла. Ошол жерде силердин жашыңардай болгон, жашымдан бери сүйлөп аткан сөздөрүмдүн баары бар. Элестеткиле, өзүңөр салыштыргыла, таразага салгыла. Кыргызстандын азыркы билим берүү системасы сапаты жөнүндө оюңуз. Сапат 0. Өткөндө 160 өлкөдөн иликтөө жүргүзүптүр, 165 орунду алыптыр Кыргызстан. Ошол сапаты. Жаштар эмнени үйрөнүш керек? Адам болушту үйрөнүш керек. 25 жашта болсоңуз, эмне жасамаксыз, эмне кеңеш бермексиз дейт. 25 жашта болсом, ушул эле иштерди жашамакмын, ушул эле жол менен кетмекмин, бирок кээ бир иштерди башкачараак жасамакпыз. Эми тарых өткөн чакка кайрылганды жакшы көрбөйт. Антип адамдын жүрөгүн эзбегиле. Кайдагы 25 азыр? Кыргызстанда газдын баасы абдан кымбат, коңшуларда газ өндүрүлөт, бирок айырмасы өтө чоң. Казакстанда 1 куб газ 5 сом, Өзбекстанда 1 куб газ 4 сом, Кыргызстанда 18-30 сом. 18 сом 30 тыйын. Газ бизге ушул эки өлкөдөн келет. Эки өлкөдөн келбейт, бизге Россиядан гана келет. Газпромдан келет. Бир дагы өлкөдөн башка келбейт. Бирок өзүбүз алардан түз ала албай, Газпромду ортомчу кылып алдык. Газпромдан түз алабыз. Ушул бааны төмөндөтүү үчүн РФнын Госдумасы менен сүйлөшүп, силерге Мадумаров ушундай болуп калды, Чурка. Жет, айт, чеч, алып кел. Аны үчүн Кыргызстанда туруктуу бийлик керек. Башка өлкөлөр сыйлаган бийлик керек. Кыргызстанда мыйзам күчтүү иштеш керек. Берген убадасында бекем туруу керек. Ушул нерселерди жасаш керек. Анан мунуңаларга жооп берем, болду жигиттер. Кайталама суроолор келип кетти, кыздар, туура түшүнгүлө. 2 саат болот азыр, 15 мүнөттөн кийин, сүйлөштүкпү? Биз азыр аэропортко кетебиз. Эртең Казакстанга бар дедиңер го, мен ошого жетип барышым керек. Жаштардын билим алуусуна эмне жолтоо болуп жатат? Жалкоолук, кызыкпагандык. Анан айтат го, ошо уюлдук телефон чыккандан бери шайтандар жумушсуз калды деп. Ошол телефон тоскоолдук кылат. Умтулуу жок. Мотиватор. Эсирдей заманбап Кыргызстанды коруу үчүн кандай иш-аракеттерди жасашыбыз керек, эмнелерге көңүл бурушубуз керек? Билимге, илимге, мектепке. Жаштыгыңызды аткара албай өкүнүп калган нерсе болгонбу? Толтура. Айрыкча студент кезиңизде. Жок, студент кезде баламдан жасай албай калдым деген өкүнүчүм болгон жок, Кудайга шүгүр. Келечектеги мугалимдерге кандай насаат бересиз? Адам болгула деп. Адам болгула, анан адамды тарбиялагыла деп. Болду. Азыркы учурдун проблемасы болгон таштандылар дейт. Мамлекетти таза сактасак, ушундай маселелерге мамлекет көңүл бурса дейт. Тазаланган жер таза турбайт дейт. Булгабаган жер таза турат дейт. Мына Гуля Ахматкуловна Кожогулова биз менен кече кетип бартып, Баткенге учак менен түштүк да, ары карай Исфана шаары азыр Разаков шаары болуп калды. Кулундага баратсак, ушу бир нерсеге таң калам деди. Жолдун эки бетинде бир да пакет көрбөдүм деди. Мына ошо киши айтты. Бир да пакет жок экен дейт. Ушунчалык таза экен, короолорун карадым, ушунчалык таза экен, мен суктанам, биринчи жолу келишим деди. Өзү менен тең, бирок биринчи жолу ушул Баткенге элек барды. Аябай суктанып келди. Демек, ал жерге пакет ыргытпайт экен.
Мен жана айттым жигиттер. Бишкекте же мына Ош шаарында илгери спорт кийим менен көчөгө чыкчу эмеспиз биз, уялчубуз кыздардан. Азыр силер кандай жүрөсүңөр? Мына ушул маданият, ушул тазалык. Жождорду кыскартууну пландап жатасызбы? Ошону кыскарта турган жерге жетер замат кыскарат. Сөзсүз түрдө кыскарат. Азыр бизде сабак көп, канткенде сабырдуу боло алабыз. Сабыр жок дейт. Сен өзүңдүн адам экендигиңди билсең сабырдуу болосуң. Азыркы учурда жаштардын көбү социалдык жерлерге кирет, желелерге кирет. Ошолордун жаш курагын чектесе болобу? Тарбиясы бузулуп бара жатат дейт. Азыркы учурда 5-6 интернет жанган иштеп көрөт. Ден соолукка зыяны өтө көп болуп жатат дейт. Кытайда аябагандай көп ооруканаларды куруп баштады интернет көз карандылыгынан дарылаш үчүн. Кыргыздар ал деңгээлге жете элекпиз, бирок ашып түшүшүбүз мүмкүн. Өз негизи жамандыкты баштаганда биз эч ким токтото албайт го. Ушуну азыр кеч боло электе токтотушубуз керек. Ошмудагы медицина факультети билим берүү министрлигине карайт. Ошол факультетти саламаттык сактоо министрлигине өткөрсө болобу? Себеби талапка жооп бербейт. Аякка өткөрсө эле жооп берип калабы? Геп башкада. Кыргызстанда 17 окуу жай жапты. Ал окуу жайдын студенттери эмне болот? Жапкан кишилерден сурагыла. Болду жигиттер. Сөзсүз окусунчу деп. Баарын эле сөзсүз окусун деп жиберет. Кийин жазып турсара. Сизди мыйзамдарыңыздын актыгы, тактыгы адал жолго алып барат сизди дейт. Балдарымдын, жаштардын келечеги үчүн атайын келдим, кайдыгер болбой, сиздей лидерлер келечекке көп чыксын. Гүлнара Айчолпон Абдыразак уулум ээрчитип келдим. Иншаллах сиздей уул чыган болсун. Амин. Айтканыңыз келсин. Биз элдик депутат сизден үлгү алган. Так, Алай районунан Гүлнара Маматжанова. Азыркы жаштар бир аз шашып акчага алмаштырып атат авирлерин дейт. Туура айтасыз. Жаштар эмес, министрлер деле авирин акчага алмаштырып берип атат. Баары эле алмаштырып калды Кыргызстанда. Кайсы сөзсүз деген? Сиздин колдоочуңуз жана сизди почти идеал туткан инсан катары ушул жери жакшы экен. Почти. Канча пайыз? Кай жерде жолугушуп өткөргөн болсоңуз, сизди колдогондор суранып кетиңизчи, эч качан маданиятсыз сөздөрдү колдонбой, тек маалыматты чыгарып колдонсун. Мен ойлойм, андай маданиятсыздардын колдоосуна муктаж эмессиз. Ошол маданиятсыздарды айтып атпайбы, көрбөгүлө мени деп, көрбөгүлө. Бирок артымдан кууп жүрүп көрүп анан жазышат ошо маданиятсыздар. Алар кимдердин жүгүрүктөр экенин дагы билебиз биз. Кайсыл жертөлөдө отуруп алып, кайсы офисте отуруп алып жазып аткандарын да билебиз. Баягы Раматылык Рахман Разыковдун китеби боюнча жазылган Таза шайлоо деген фильмди көрдүңөрбү? Көрдүңөрбү ошону? Канча киши көрдү? Дурус, бирок көпчүлүк көрө элек. Ошону көргүлө. Ошондо баары жазылган. Ошол фейк аккаунт менен отуруп аткан, жумуш жасап аткан канчалар тизилип отургандардын баарын ошол кинодо көрсөтүшкөн. Чөйрөдө аттуу баштуу маданияттуу адамдардан уялып бүттүм. Себеби Мадумаровчулардын оозунан жакшы сөз чыкпайт деген сөз сиздин аброюңузду түшүрүүдө. Биз тарапташтар болгон инсандардын оозунан бирде жаман сөз чыкпайт. Эгер бизге тарапташ болуп оозунан ошондой сөздөр чыккан болсо, ал бизден эмес. Билип коюңуздар. Азыр жасалма аттар менен кирип алып, атайын маалымат таратып аткандар өтө көбөйдү. Билип коюңуздар ушуну. Жаштар мага караганда акылдуураксыңар, силер бир эле сүйлөө менен түшүнүп аласыздар ким тарапта экендиктерин. Бир гана ушул өтүнүч үчүн саат 17-де жумуш бүттү, жетишип калайын деп чуркап келдим. Сиздин видеолоруңузду ансыз да калтырбай көрөм. Анан да бир заветная мечтам, тилегим, изги тилегим деп, жакшы. Тирүүңүздө кааларым көп жашаңыз. Өз колуңуздан белекке китеп алуу, ал китеп жашоодогу эң кымбат белек болот. Урматым менен Акмарал Тургуналиевна дейт. Рахмат, берем ушул китеп сизге. Өлкөбүздөгү жаш кыздар кыска кийим кийип көчөлөрдө жүрүп
Жаштар кайда бара жатат? Ошо кыздардан сурагыла. Мындай кийинип алып каяка баратасың дегиле да. Мен кайдан билем каяка баратышын? Кийим сатуучуларга өлкөдөн кыска кийим саттырбай койсо болот. Кыздар, жигиттер, ушул суроону бергенде жаштар сизге ишенебиз дейт. Мага ишенсеңер ошондой кийим кийбегиле. Акмаралат. Ошондой кийим кийбегиле, анан каяка баратканыңарды айтып койгула. Коом кайда баратат деп сурап атат да. Коом ушул жол менен барса каяка барабыз биз деп атат. Улут өңүн жоготот. Улут улуттук населин жоготот. Каяка барат эле? Анан акырында жок болобуз. Кудай сактасын ошону. Суроолор бүттүбү? Бер. Ассаламу алейкум. Ушуңарсыз учурдук келечектин үмүтү бул жаштарга, анан жаштарга канчалык экендиги көңүл болуп атат. Сиз жашсыз. Менде суроо мындай. Кыргызстанда көпчүлүк университеттер, ар кайсы Американын университети бар, орустардын, чоңсо түрктөрдүн окуулары деле мындайча айтканда мектептер бар. Ушулар бизге кандай таасирин тийгизип атат? Биздин жаштар ошолорго кадр болуп атабы, же болбосо ошол окууну бүткөндөн кийин Кыргызстанда иштеп берип атышабы? Кыргыздарга иштеп берип атабы? Биздин жаштар кайсы жакка кетип атат? Азыр ушул тема тартышып болуп атат Кыргызстандачы. Биз өзү негизи катуу айтсам капа болбогула, бир аз жетелемераак элбиз. Биз бир аз оомараак элбиз. Бир аз эмес, кыйла эле оомабыз. Казакстанга барып 2 жыл иштеп калсаң, сосун посун деп келесиң. Россияда барып иштеп калган болсоң, если деп ушундай биз оомабыз, негизи оомабыз. Мойнубузга алышыбыз керек. 10 кыргыз иштеп аткан жерге бир башка бирөө кирип калса, тарс эле ошол жака бурулуп кетебиз. Анан кайсы жактан окуп аткан болсо, ошонун идеологиясын сугара берген биз кимбиз? Биз адамбызбы? Биз өзгөчөлүгүбүз барбы? Бизде каада, салт, нарк, насил, намыс, ариет барбы? Эгер намыс болгон болсо, биз бөтөн бирөөлөрдүн кийимин киймек эмеспиз. Караңыздар, кошмо мамлекеттерди караңыздар. Мен өткөндө бир жыйында айттым. Карагылачы, Кыргыз Республикасында Дунган жогорку окуу жайы барбы? Мектептер барбы? Телевидение барбы? Гезит барбы? Эмне үчүн алардын бүтүндөй бир тап-таза сүйлөшөт? Бөтөн өлкөдө. Бирдеме десең айтасыңар, орус мектепте окуп калдым деп. Кайсы мектепте окусаң деле сен адамсың го акыры, инсансың го. Мен түшүнбөйм деп. Ошону менен өксүк өзүн өзү жогору сезгиси келет. Мен жана эле Манас Бердибеков агайыңарды эстедим эле. Аны силер көрбөй калдыңар, Манас Бердибековду. Бишкекке келсең дейт, 2 кыргыз сүйлөшүп атат дейт. Ты где читаешь деп. Сен кайда окуйсуң дегенди сурап атат дейт. Вот этот деп өзүн көрсөтөт дейт. Я что ли дегенди билбейт дейт. Я университет читаю деп айтат анысы дейт. Ошол керекпи кыргыз деп 21-25 жыл башта айткан экен. Сүйлөй берчи өзүңдүн тилиңде. Мен айтып атпаймынбы? Кыргыз тили кыргызга гана керек, башка эч кимге кереги жок. Бишкекке барганда мен айтам, Оштон келдиңби, Баткенден келдиңби, Таластан, Көлдөн келдиңби, кыргыз болуп эле жүрчү айланайын. Таштачы мына жактагы кылык жоруктарыңдын баарын. Жигиттер моомдай болуп 3 метр калганда кыйшайып алып, эңкейип барып, бири-бириңнен сүзүшүп жолукканды койчу айланайын. Өтө жосунсуз көрүнөт. Өтө айыптуу көрүнөт да муну. Илгери кыргыз мырзалары моомдай эле деп абандашып койгон. Жөн эле сүзүшүп, анан кыйшайып, канатыңарды жайып барып, кылыктанбагылачы айланайындар. Жигиттин жигиттей болгону эле жакшы го. Кандай дейсиңер? Ага закон керек шектөө киргизгенге. Учурашканда мындай учураш деген. Кандай болуш керек ага? Адам болгула деп атпаймынбы? Биринчи кезекте эле аң сезимди өстүргөн адам бололу, ошону менен эле кетебиз өзүбүз. Туура түшүнгүлө мени. Давай деп кол берип сөздөн кайтасыңар го силер. Айта берет деп болуп атпайсыңарбы?
Ишенбейсиңер го бири-бириңерге. Ачык эле айткыла да, туурабы? Анан башка жердин мектептери ачылып атат, ушул идеология сугарылып кетип бартабыз деген бул алсыздыктын белгиси. Бул жетелемеликтин белгиси. Биз кай жерде окубайлы, ким болбойлу, эгер өзүбүздүн өзөгүбүз, уюткубуз болсо, эч ким бизди эч кайсы жолго сүйрөп кете албайт. Ислам тарабына кетип калды деп кыйкырып аткандар бар. Себеп мындай карасаң, чочуйсуң чындыгында карап анча-мынча. Жок, булар америкалык болуп кетти, ЛГБТ тарапка кетип калды дейсиң. Аларды карасаң, алардан чочуйсуң. Сен кыргыз болчу. Кандай дейсиңер? Анан ар кандай кесиптин ээси боло бер. Ага мыйзамдын кереги жок. Ага улуттук аң сезим керек. Билип коюңуздар, идеология бул китеп эмес. Биздин идеология бул кыргыздарды, кылымдарды карытып кеткен ата-бабалардын каада салт, макал, лакаптары идеология кыргызды кошот. Жигиттин сөзү өлгөнчө өзү өлгөн артык деген керемет идеология эмеспи? Бул намысыңды карма деген сөздөр. Жигитти намыс өлтүрөт, коёнду камыш өлтүрөт дейт. Намыстуу бол деп атпайбы? Кызга 40 жерден тыюу деп атпайбы? 40 жер эмес азыр. Бир жерден да тыюу жок го кыздарга. Эми ушул бардык идеология ушул биздин макал лакаптарда айтылып кеткен. Ойлоп сүйлөсөң, ойноп сүйлөсөң да ойлоп сүйлө дейт. Бул не деген сөз? Өткөнгө таш атсаң, келечек замбирек менен тосуп алат дейт. Токтотолу өткөнгө асылганды. СССРди мактай бересиз деп мени жаман көрбөгүлө. СССР бар үчүн бүгүн Кыргызстан бар да. Не дейсиздер? Кандай дейсиздер? Анан өзүңдөн улуу инсанды шылдыңдап, аны маскаралаба дейт. Себеп өзүңдүн келечегиң белгисиз дейт. Эмнеге? Себеп сен бир 50-60га чыгып калган кишинин аркасынан мыскылдап күлбө. Бүгүн 25тесиң. Сен анын жашына жеткенче дагы 35 жыл керек. 35 жылдын ичинде сен ким болосуң, Аллахтан башка эч ким билбейт. Мына ушундай болушубуз керек эмес. Анан өкмөт муну жасап бериш керек, бийлик аны жасап бериш керек, ушуну токтотушубуз керек дагы. Мен өзүм жасап алам дегенди үйрөнүшүбүз керек. Анан баланча айтып атат, түкүнчө айтып атат эмес. Мен ушуга ишенем деп башташ керек. Ошондо өзгөрөт, ишенип коюңуздар. Адам адамды өзү жасайт. Аллахтан ошого буйрук болгон болсо, ошол пешенесин өзү жасайт. Ар жагында жок экен, аны 1000 жетелесең 1000 бекер. Жетесинде жок деп коет андайды. Ошондуктан жигиттер, кыздар, мен сиздерден суранам. Биринчи кезекте өзүбүзгө өзүбүз сөз берели. Мен адам болом. Мен бүгүн ушул жыйындан чыгып, ушул жыйындан кийин мен башкамын дегиле. Кийген кийимим сөйлөгөн сөзүм башка, жасаган жумушум башка. Камерага топтап болсо башкамын дегиле. Баягы ушулга жолу берди. Аллахтын көрсөтө берген жолуна түшүп, ата-энемдин, ата-анамдын акнаны, энемдин аксысын актай, келечек үчүн күрөшөм dedi. Ахиретте жараткандан суралда, бул дүйнөдө да, ал дүйнөдө да айнебизди бекер сактаганбыз. Ал дүйнөдө да, бул дүйнөдө да маскара кылбасын. Ал дүйнөдө да, бул дүйнөдө сенемде чечим сактасын. Бул дүйнөнүн сенемде чечим убактылуу, ахиреттин сенемде чечим азап күчтүү. Мына ошол ар бир күндү төрөлүккө жашоо ахирет үчүн колдонот. Ар күн сайын алгылса ölüm var ekan eslaydi. Ölüm var ekan eslesek biz көп нерсеге токтолобуз. Жумбайбыз, көп нерсеге жумбайбыз, байлык, бийлик токтобойбуз. Көрүнгөн ишке кичүү сыпайы мамиле кылабыз. Биз кыргыз болуп туудук, жараткычыларды жаратты, кыргыз бойлоп өтүшүбүз керек. Мындай деп баштайбыз. Бизге бир аябай өшүп жаан жакшы шаны күн чайда кеткен болсо жаан токтоп чайда кетти. Биз ошол ар бир нерсеге мындан беришибиз. Улугубуз ошол. Мен сиздерге каалаганым ошол. Күндүн ысына бошоктуңдарды бөлүп, алтындай болуп, 2 saat болсо дагы телефонду чукуп алып, чыгап бергенибизден үчүн атат. Бул эркек болуп, 2 saat Сиздерге окуган жигиттердин бүт баары биринчи болуп келсин.
İnsan versin, iman versin. Sizlere sabır versin, size bilim alıp, iğneden oldu kazanları, çıranızda bilimde umutları versin, bizim şahidatlarımızda adam gözünü etken çok ister. Okuş gelir, büyüdürüş gelir. Ama ümitsizlik diye bir kanka şaşar. Bizim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'de eğer onun da iyi bir çocuk olmazsa kıyamet başlanacağını bulup alsanlar o şok bir çocuk otururuz kalmaya. Karanlıkta bundan artık takip yok öyle meseleler. O şok bir çocuk otururuz kalmaya. Bir gözünden ki ağlam olur. Bütün bir soğulur, asmanlar bulup olmuş çocuk yasaları o şok iyi bir çocuk otururuz kalmaya. O degen söz soğumu dediğim çıkan çıkar. Közümüzün ümmet edilce, жақсылықта ümmet üzülür. Oşo ümitmenen yaşayla, oşo hareket kılayla, ülkemiz başkalarından gen emes, özgürlük tek olup, bizim yaşlarımız 160 orunda biz bilimden geliyor yaşar. Yok degende 100'lükün içine girelim. Ben ötümde Kazak'ta Mamleket Üniversitesi'nde oldum, Almatı'da bana oşo dediler, biz Ülke 200 üniversitetin Katar'dan bir seyirlerden oturuşu. Ana ben kızımı soradım, bizden okutur üniversitede, Cevap Mamleket Üniversitede kaçıncı orundayken dese orun cevap edildi. 800 yıllarda cevap edildi. 1000 içinde de cevap edildi. Assalamu alaikum. Ve rahmetullahi ve ümitli sorular. Biz o çok iyilikle çıkarız. Hareketi var. Şimdi çok rahatız. Bağlılar yeni mıhtı sorular belediye insanlarda kitap veriş gerekli gelen bu işlerden şunları talamak gerekir. Bunu kalkaysa degen kitapta ben yazılandım. Ben yazılandım. Belli jurist departmanı dedi. Narın basının, Narın rayonunun dövül denen ayında tutuldular. Hazır 70'e gelip kaldı. Kerem insan, şu bütün böyle men jönünde gezilerde kanday uşaklar yazıldı. 2000 yıllarda açılışında kanday oldu, şunun var. Jurist katlarında ilk kitap yazıp sürülürken, min yol rahmet etmiş kişiler. Buna İtalyan taraftarı. Ama o kitap uçkul haylardan sözlerde men qaysi sözlerdi aytsam, şu bugün el arasında sınıp ketgende öz kimligimiz özümüzge sezib özümüzge ko'taramiz degan siyaqti so'zlar hozir bu el maqoli bo'lib ketdi. Gezide bir insan tarafından aytılan sözler uçkul haylardan uçlardan kıymetini görürken bunu çıkardı. Buna şu deprede bu dedi Akmaral degen ayettin söz okumamız gözümüzde sizdir. Kim anladı? Sizdir. Gelin. Yeni bir okul yapılmıştır. Bunu uçkul haylardan sözlerdi. Uçkul haylardan sözlerdi. Bu kaçtı bunlardan bir yapıyor. Gelin. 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 İşte sizin insanlarınca zor meseleler olmuş. Ama sizce yalnız dost degenlerin yetiyor diye. Yalnız dost degen bu Aksamak Masaliş Zalkar insanlığının bizden çok ötürgen gündürden bir yana bir elestir. 10 yıl boyu çok uçurduk. Bir özgürçe uçurlar. Al kişi döndü daha çok kitap yazsakları azlıklar. Ama kitap toplu. Tap, taşlap beret. Geliniz. Biz, ben hatta Alıkul Osmanov'un Şotan Ustay'la öncemiz.
Шотомуз Таверинин жолбарс терисин таныган баатыр деген китеби бекер чыгарып келиңиз. Куттуу болсун. Андан кийин могул жерде исап кетип калды. Кеттиңиз. Тааныштар барбы? Мен мындай кылайын да. Ушул китепти биздин Ош шаардык жаштар уюмуна берейин деп берди. Сууну дагы сиңгендерге себиш керек. Китепти дагы окуган керек. Кимиңиздер кызыксаңыздар, мүмкүн бири-бириңиздер менен маалымат алмашып, байланышып, бүткөндөн кийин мага бер деп алышыңыздар мүмкүн. Biz ilgari Alako деген журналды мектепте окуп жүргөндө ушинтип алчубуз. Кимдин колунда, кимге качан ушинтосунду. Ошол сыяктуу эле берели, могул жерде календарды дагы алып беришиптир, жаштар мен жасабаганымды жасашып атат. Өзүңөр билесиз. Мында жигиттер баарыңыздарга жараткан узун өмүр жаш берсин, жараткан тилегениңиздер жегсин, эч качан эл каратып жүзүңүздөрдү жеп каратпасын, жаштын тилегин жараткан берет дейт, тилегиңиздер түз, ниетиңиздер ак, келечегиңиздер тең, ата-энеңиздер кандай ниет максатта тарбиялап өстүргөн болсо, ошол ата-энеңиздердин үмүтү акталган, элибиздин, жерибиздин, мамлекетибиздин даңкын алыска чыгарган мықты азаматтардан болдылар. Мен айтпайм, келечекте бийик кызматтарга же чоң акчаларга ээ болуга деп, мен айтайм, бирөө гана адам болгула дагы бир жолу ошол инсанга таандык болгон баардык улуу касиеттердин баарын жараткан сиздерге беришин чын дилден тилейм. Сиздерди жаратканыңыз жалгыз шайтандын, нафсинин азгырыктарынан, жин шайтандардын, адам шайтандардын азгырыктарынан жараткан өзү коргоп жүргөн болсун. Жүрөгүңүздөр таза болсун, алдына койгон максаттарга жетип, эки дүйнө жараткандын рахматына бөлөнгөн пенделердин катарында болушту насип эткен болсун. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Барлығына жеткендер Урматтуу жаштар, жактуу сиздерге жолугушуп, биздин долбоорубуздун эң алгачкы коногу сиз болдуңуз. Ошол себептен сизден суранып кетебиз. Ош шаарында ушул иш-чараны уюштурган бул жерде жаштар бар. Алгачкы коногубуз катары сиз менен отдельно сөз кылчу болот. Өзүнчө. Жаштар менен дагы чогулушабыз. Азыр сыртка чыгабыздар да теңеш барбы? Ошол жерде тизилебиз, бир гана сөзгө түшөбүз, анан мен аэропортко рұқсат бересиз. Жарайбы? Ооба. Мен сайлауга кечип отурабыз.